спирттик ичимдиктер жок тойлордо кызмат көрсөтүп өзү да алып барып атат. Бизге жазылган ырыскы эч кимге барбайт. Негизи тойго эмне үчүн чакырабыз? Бата үчүн чакырабыз. Балдар айтып калышты, тамашанын балдары Рустам Майназаров бул ушул шоу-бизнестин имамы депчи. И когда я начинаю читать эти строки, у меня идет водопад слез. Жанында жүргөн адамдардын көбүнчөсү динге жакын адамдар болгон да. Ислам деген бул өзү менин түшүнүгүм боюнча жашоонун образы да. Эң негизи ошол исламды жүрүш туруш менен көрсөтүш керек. Вот за это я вас люблю. Ондай да жараткан менен бешмал связьде болсоң, Мечитке эмне кыласың барып? Мечит сага нан береби деп. Важным фактором еще является, чтобы образование у нас росло. Потому что я изначально пришел в ислам через знания. Ошого азыр мен бир өзгөчө нерсени айтып койгум келип атат. Жүрөктү сактаган нерсе бул ислам болчу да. бизде кыздуу болгондон кийин анан үй бүлөбүзгө бир ушундай чоң жакшылык келди. Ушул кандай кылсак болот? Кайсынысы туура? До мелочей бүт нерсени Алла Тааладан сура. Биз намазга муктаж экенбиз да. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Кадырлуу Заман подкастынын жалпы көрүүчүлөрү, бүгүн да адаттагыдай сиздерге эң бир пайдалуу, эң бир мыкты подкастыбызды тартуулаганга даярданып, камданып турабыз. Бүгүн бизге өзгөчө бир сонун көрсөтүү болот. Себеби адаттагыдан сырткары бизде 4 коногубуз бар. 6 киши буйруса ортодо бир сонун маек куранга аракеттенип отурабыз. Андыктан көрсөтүүбүздү колдогон Бака Исламга терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз жана көрсөтүүбүздү баштайбыз. Бүгүн студиябыздын конокторун сиздер менен биргеликте тааныштырып өтөлү. Бул Нурсултан Курсаналиев уулу. Менден баштадыңызбы? Эми мага эң жакын сиз болуп атпайсызбы? Очень. Я до сих пор не понимаю, что я здесь делаю. Начинает тогда. Жана баштабадыңызбы? Он силётат. И мне так приятно, что я здесь нахожусь. Я чатты карап эле не могу себе поверить болтом өзүнчө эле. Чоң рахмат. Машалла, Нурсултан өзү актер, шаңдуу жигит, өзү алып баруучу, продюсер, көптөгөн кинолорубузду мына азыркы учурда коомчулукка тартуулап атат. Ыраазычылык билдиребиз, ийгилик каалайбыз. Буюрса Нурсултан өзү да аябай шаңдуу, мыкты, кадам жайдан болгон мыкты жигит. Ой, рахмат. Как-то сразу трайбализм болуп калды. Азыр айтсаң. Анан азыр ортодо эки таластык байкелерибизди тааныштырып коелу. Арсен байкем, өзү билесиздер, маданияттын мыкты кызматкери. Биздин элибизге көптөгөн мыкты ырлар тартуулаган, Кыргызстанды чоң аренага алып чыккан, дайчтанда Кыргызстандын желегин бийик, желбиреткен, көрсөткөн, чоң фестивалдарды багынтырган ырчы Арсен байкем, Алла ыраазы болсун. Жана өзү актер, алып баруучу, продюсер Улан Барпиев байкем. Буюрса студиябыздын коногу, ошондой эле Эрик Абдыкалыков. Эрик өзү ишкер, блогер. Азыркы учурда мына көптөгөн биздин кыргыз элибиздин тарыхына, маданиятына байланыштуу сонун бир влогторду өзү дагы интернет мейкиндигинде жалаң көрсөтүп, сонун тартууларды даярдайт коомчулукка. Биз дагы ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат. Дениз Устаздай караколдон болом. Внимание. Биз Нурсултан көз. Кадам жайлыктарды билет Нурсултан, кадам жайлык экенинчи. Мындай как его заочный кадам жайский, да? Эми кадам жайда бир 6 жыл жашадык, чоңойдук, суусун ичтик. Дайчтан кадам жайдын бүт айлана чөйрөсүн. Мага караганда кадам жайды жакшы билет да. Бир гана кадам жайды эмес, тегерек четиндеги Баткен, андан арыдагы Ош Жалалды да жакшы билебиз, көз тийбесин. А бирок өзүбүздүн арынан болобуз. Дайчтан Бишкекте чоңойгонбуз. Таластын күйөө баласы болом деп баштаган. Кыргыз каракол жашы көрдүк. Жок, карасаңар мындай атайын эмес, бирок силер жакын отуруп калдыңар. Биякта талас жакын болуп калыптыр. Каракөлскилер да. Жүрөк сезет окшойт да. Караколдо кандай кар жаап атабы негизи кандай болот? Буюрса жакшы болду. Эми сезон ачылыш болду да. Ооба. Красиво болду. Андан тышкары Эрик дагы ошол бийиктикте бир кофейня ачыптыр. Орто Азиянын эң бийик кофейняны ачтык. Буюрса Караколдо, Гарнажы базада, прям панорамада 3040 метр бийиктиги.
кофейнин White Night 30-40 деген. Бизде башка сурообуз бар, ал кофейня халалбы же халал? Конечно, халал. Неге халал дейсизби? Халал. Көп сурайт, эми алкоголь барбы, жокпу? Биз айтып жок, бизде халал. Бирок кофе жестко тебет да. Өзгөчө бийикте. О, бийикте. Лыжаны жакшы көрөт. Лыжын дагы. Да, жакшы реклама болду. Нурсултан байке аябай эми лыжаны жакшы көрөт. Мен да жакшы көрөм. Буюрса, как раз все лыжники. Январда барып келели. Сноуборд да. Ай, эки сноубордист жакын отуруп калган карабайсың. Барыңыздарды чакырып атам каркоого, чогуу, лыжа теп, сноуборд, сальто кылып, буюрса, Болду, сон барып болот. келели. Эми бүгүн студиябызда байкасаңыздар бир жакшы чыгармачылык чөйрө чогулду. Ошондуктан биз ушул жашообуздагы, жан дүйнөбүздөгү сезимдер тууралуу, дин тууралуу, ойлор тууралуу жана ошондой эле ушул динди жашоо биздин чыгармачылыкка кандай таасирин билдирет, тийгизет, ошол тууралуу дагы сөз кылабыз. Эң алгач ушул ортодо турган биздин аксакал десек да болот конокторубуздун катарына Улан Барпиев байкеме жакшы бир суроо узаткым келип жатат. Себеби акыркы учурларда, мына акыркы жылдары байкем жалаң гана ушул спирттик ичимдиктер жок тойлордо кызмат көрсөтүп өзү да алып барып атат. Буга эмне себептен келип калдыңыз? Эмне үчүн мындай ойлор болду? Ошону бир бөлүшүп койсоңуз. Чоң рахмат. Биринчиден чакырганыңыздарга чоң рахмат. Абдан кубанычтамын. Бул заман подкасттары дайым үй бүлөбүз менен чогуу көрөбүз. Анан Кудай буйруп биз дагы ошол жака келип калыптырык. Жаратканга чексиз шүгүрлөр болсун. Суроо кызыктуу суроо. Мен жашоомдогу бир чоң маанилүү нерселердин бири болду. Мындай чечимдерди кабыл алыш көп айтыш мүмкүн, оор деп. Мен үчүн жеңил эле болду. Анткени балким ошол убакыт келип кетсе керек. Бул чечимди кабыл алгандан кийин мени кубандырган көп куттукташты эмнегедир. Ошол инстаграмда бөлүшкөн баракчамды дагы өздөрү репост кылып бөлүшүп атышты. Мына ушундай тойлор көп болсун деп атышты. Ошол нерсе менин жүрөгүмдү жылытып атты. Анан түшүнбөгөндөр да болот. Эмне үчүн сен жакшы эле иштеп атып анан кийин арагы жок тойлорго кетип калдың. Сен ич деп кыйнаган жоксуң да, өздөрү ичсе иче берсин да, сага тиешеси кандай деген суроолор көп болду да. Бирок аларга түшүндүрүш дагы оңой эмес. Мен көп эле түшүндүргөн жокмун. Кээ бирлери унчукпай деле коюшту. Эң негизгиси ата-энем колдоду, бир туугандарым колдоду. Анан жараткан колдоду. Бул чечим кызыктуу болду негизи. Мындай туура түшүндүрүү үчүн мындай мисал кылайын. Бизде азыр Бишкек шаарында деги эле Кыргызстаныбызда бир чоң өнүгүүлөр болуп атат го. Өсүү болуп атат, эски жолдор алынып, жаңы жолдор салынып атат, жаңы имараттар курулуп атат. Өнүгүү жолуна түштүк. Менин жашоомдо да ошондой курулуштар башталган. Анан ар кандай жаман привычкалардын баары кетип, жанагындай арак шарап бар отуруштар, кафе, ресторандар, жана тойлор дагы снос болуп кетти. Мен ага кубанычтамын. Да, адан кийин кантип үй бүлөгүмдү багам, кандай жактан акча каражат түшөт деген ойлор да болду. Бирок Кудайга шүгүр, Алла таалам дагы акырындап мындай илимди дагы берип атты. Бир нерсени так түшүндүм. Бизге жазылган ырыскы эч кимге барбайт, жана эч ким биздин ырыскыбызды ала албайт. Биз дагы өз башка бирөөнүн ырыскысын ала албайт экенбиз. Алла таалам канча жазса, ошончону буйруса алат экенбиз. Эгерде андай жазылып турса, Алла таалам буйругу бар болсо, зачем переживать? Бир гана сен ошол ырыскыны кайсыл жол менен аласың? Адал жол мененби, арам жол мененби, урдайсыңбы, башка жагдан табасыңбы? Ал сенин тандооң. Мен ошондой тандоо кылдым, чечим кабыл алдым. Анан айырмасы асман менен жердей. Нурсултан өзүң деле билесиң, негизи. Мурунку тойлордо тойдон кийин баш ооруп, жан дүйнөм бир башкача болуп чыкчым эле. Акыркы күндөр ошол тойлорго баргым да келбей, кыжалат болгон учурлар көп болгон. Анан көңүлүң жок барган тойго лучше барбай эле койгоң жакшы да. Анткени бирөөнүн көптөн бери күткөн жакшылыгын сен көңүлүң жоктугунан эле бузуп коюшуң мүмкүн. Анан сөз болот, элдин баарына жаккандагы мүмкүнчүлүк, то есть элдин баарына да жага албайсың. Маанайың жок болуп турса, элдин кантип маанайын көтөрөсүң да.
Анан ошого байланыштуу менде да чоң жоопкерчилик бар эле. Өзүмдүн атам тамада болгондуктан атама сөз тийбесин, ар бир алып барган иш чарам бир жогорку деңгээлде болсун, той эле ыраазы болсун, келген меймандар ыраазы болсун деген ниет менен барып жүргөм. Анан ошол күндөрдүн биринде эле курулуштар башталганда, өзгөрүүлөр башталганда андай желание, каалоо жок болуп калды. Бүгүн той дегенде кажалат, баргым келбейт. Араң анан кийин дуа кылып отуруп барасың. Анан кийин чечим кабыл алып, ичимдиги жок, ачуусу жок, таттуу тойлорго барганда ал жактан башкача бир сезимдер пайда болду. Ал жактагы көп устаздар барып калат тойлорго, алардын жакшы сөздөрүн угасың, аяктан да илим аласың. Ар бир айткан каалоо тилекте жараткан Аллах бар. Жан дүйнөң дагы жакшы. Анан элдин дагы тынч, спокойно тойлор өтөт. Анан Кудай буйруп азыр саат 10го чейин той болуп калды. Кыйынчылыгы жок, жакшы болду буйруса. Анан ушундай жашообузда өзгөрүүлөрдүн арасында ушундай чечим кабыл алып, ачуусу жок таттуу тойлорго өтүп кеттик. Буйруса ошондой тойлор көп болсун деп тилек кылабыз. Анткени ар бир той бир гана бата үчүн берилет да. Бата кабыл болуш үчүн менин оюмча адал болуш керек, ачуусу жок болуш керек. Анан жакшы бир Устаз, ушул учурдан пайдаланып сизге бир суроо узатып койсом, ушул арак турган тойлор кандай кооптуу жери бар? Ушул дасторкон үстүндө ушундай арак шараптар турса, кандай ушундай бир негативдүү байланыштар бар? Ошол Улан мырза аябай сонун айтып берди. Себеби мен да түшүнчү эмесмин да. Негизи тойго эмне үчүн чакырабыз? Бата үчүн чакырабыз. Элдерди атайын ушундай жакшылык менен бөлүшөлү деп батага чакырабыз. Бирок арам нерсе болгон кезде, мисалы үчүн дасторкон үстүндө арак турган болсо жана адам ичкен адам мындай боло турган болсо, албетте анын каалоо тилектери баардыгы мындай дуа иретинде биз кабыл албайбыз. Ошон үчүн биз жакшы ниети менен бата алгыбыз келе турган болсо, албетте дасторкон таза болуш керек. Ошон үчүн биякта батаны кабыл алуу бир эмелер бар, шарттар бар. Бул ошол арам нерселерден алыс болуу. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам да бир хадисте мындай деп айтат го: силердин дуалар кантип кабыл болот, эгер силердин ичкен нерселер, жеген нерселер жана кийинген нерселер арам болсо депчи. Бул албетте ошол дуалар эч качан кабыл алынбайт Аллах тарабынан. Ошондуктан бул жагынан адал тойлор чындап канчалаган каалоо тилектер айтылган болсо, ал жерде алар сөзсүз кабыл болуп, анан ошол эле жаштарга же ошол кайсы себеби менен той өткөзгөн болсо, сөзсүз ошол баталар жетип, Алла субхана тааля ошолорго берекет берет да. Иншалла. Эми буйруса биздин конокторубузда мындай элдерде да ушундай бир суроо пайда болуп калышы мүмкүн. Бул кишилердин негизи ушул дин чөйрөгө байланыштуу көптөн конокторубуз болот. Кандай байланышы бар? Мен байкелерибизди көптөн бери тааныйм. Мына акырындап намазга келип, намаздарын окуп, ушул динге барган сайын кадамы бекем болуп, ушул динди дагы да жакшы таанып, ушул жан дүйнөсүн мындай оңдоо менен, дайыма бир алдыга чыгуу менен ошо акыркы жылдары өтө бир жакшы мээнет кылып келаткан бир туугандарыбыз. Нурсултан, сен дагы ушул окуяларыңан бөлүшүп өтсөң. Сен мындай кантип акырын мындай динге жакындап калдың? Кайсы окуялар себеп болду? Биринчиден чакырганыңарга чоң рахмат. Экинчиден болсо, бүгүн бизде кандай форматта өтүп атат подкастыбыз? Эми бир баарлашуу, жөнөкөй эле разговорный формат, общение. Азыр просто бир тоңго келип калдык. Серьезно болуп калды. Аябай башкача. Азыр ушул эмегечи, силер баарыңар красавчисиңер да. Мен болсо каткыр эле күлүп эле бир башкача эмеде турам да, фондочу. Отличаюсь от вас, короче. Сен ошон үчүн чакырганбыз. Анан өзүмдү кичине неудобно сезип атам. Урматтуу көрүүчүлөр, кечирип койгулачы, пожалуйста. Мен просто действительно бияка келген себебим дагы бул өзү Нурсултан Майназаров ар дайым мага түрткү болуп турат. Өзүңүздөр деле билет окшойсуздар. Негизи эле эмеде балдар айтып калышты, тамашабан балдарычы, Нурсултан Майназаров бул ушул шоу бизнестин имамы депчи. Жок, бул жакшы сөз менин оюмча, жакшы туура багытта. Анан ушул имамдын аркабызда биз келе атабыз да. Ар дайым бизге жардам берип турат.
кичине сол жакка буруп кетип атканда круто поверните направо. Круто поворачиваем направо. Анан чын айтканда Нурсултандын ушул биздин динибизге, жана ошондой эле биздин иманыбызга салымы өтө чоң, Арсен байке, туурабы? И сиздин сурооңуз аябай ушул жерин кесип салайлы. кеспейбиз. Бул жөн эле мактоо сөздөр эмес. Азыр айтып коеюн. Азыр ойлобогула биз биякта азыр эме болуп атабыз. Жок, чын айтканда мен аябай ыраазымын. Себеп дегенде билбейм, каяктан билип калат кичине. Эми бизде деле аябай эме эмеспиз да баягындай. Святой эмеспиз, анан аракеттерди кылып атабыз. Ниетибиз дагы бар, Кудай буйруса 5 малды тургузуп алып, умра кылып, Кудай буйруса дагы сон көп амалдарды кылганга, ибадаттарды кылганга дагы ниеттерибиз бар. Анан ушу көрүш постоянно айтам. Эмнеге бияка келип айтайынбы? Себеп дегенде Нурсултан Майназаров бизди ушул мен өзүмдү дагы шоу-бизге кошуп атам, бирок бир эмелерди, ар кандай иш-чараларды уюштура берет. Туурабы? Ушуларын айтпайлы койгон. Жок, это еще мелочь же, правильно? Анан тышкары дагы көп нерселерди дагы уюштурат. Анда баарын айт, анда айтсаң толук айт. Баарын Мен айтайын, эфир башталганга чейин. Давай, кетти, как она есть. Эфир башталганга чейин бир умрага барып келди деп айттым. Ушу 3 жолу мына Вьетнамга барып 3 жол эмес, 2 жол. Мына 3-үчү жолу ниет кылып атырдым. Кудай буйруса мына Нурсултандын эмеси менен, бир умрага тамашасы менен Кудай буйруса ошондой ниетибиз дагы бар. Жана ошондой эле ар кандай хатым Курандарды уюштурат Нурсултан байкебиз. Анан тышкары да ар кандай соопчулук иштерди дагы, садака, короче. Мен түшүнүм сен эмне үчүн келген. Сиздин сурооңузга мен жооп берип атам. Мага мешет этпей туруңуз, пожалуйста. Блин, мунун бут баары кесесте мен күлүп аткандарымчы өзүмө жакпай атам. Биякта обычно мен чыккан жерлерге баары хейт жазчу эле. Анан эме көп ушундай нерселерди уюштуруп берет да. Ошол эле ковид учурунда Нурсултан бизди баарыбызды чогултуп, жигиттер, мына биякта сонун элим барсыңбы коомдук фонд уюштуруп атат. Кошулгула, сооп алып алгыла. Ар кандай, ар кимибиз ар кандай салым коштук да. Ошол Нурсултан байкебиз көп нерсеге ушинтип чакырып турат. Анан мен кубанычтамын. Мен бактылуу адаммын, менде ушундай досум бар экенин аябай сыймыктанам, көбүн айтып жүрөм. Сиздин сурооңузга ушундай жооп. Негизи бул факт. Нурсултанга кол чабуулар болсун. Мындай адамдар аз. Ушундай адамдар болгон үчүн буйруса бизде акырындап Немени буралчы, теманы буралчы. Деңиз байке биринсе деңизчи. Анан эң негизгиси ошол сиздин сурооңузга да жооп. Эң башында сиз айтып атпайсызбы, кантип келип калдың, эмне болуп кетти деп. Ошол өз убагында ошо мен тайтам, ушу жай намазды көрсөткөн, биринчи ошо сүрөлөрдү окуткан, окуп, жаттатып намазды үйрөткөн да. Андан кийин акырынан ушул мектеп учурунда акырын ушинтип келатканбыз дагы. Анан анча-мынча рулду берип турабыз байкебизге, буруп турат бизди. Рахмат Нурсултан, Алла разы болсун, сага чоң рахмат. Нурсултан жан дүйнөсү таза, дайыма мындай ачык айкын сүйлөгөн жигит да. Пайгамбарыбыздын эмеси да бар да, хадиси. Адам дейт, досуңдун дининде болот дейчи. Ошон үчүн досуңар ким экен, ошого маани бергиле деген айтат да. Ошон үчүн бул чөйрө өтө маанилүү да. Жакшы чөйрө болсо, досуң жакшы болсо, жакшы жака чакыра турган болсо, албетте ошол кишини ээрчийсиң да. Нурсултан как раз ушундай киши да. Ошо. Мен эмес, бияк, бул Нурсултан. Нурсултандар баарын чакырат. Нурсултанга байланышы болбогон Эрикке суроо бергим келип атат. Ты знаешь, что балконский деген. Бияк теманы жаап. Нурсултандын кийин кантип айтайын. Атым Эрик Абдыкалыков кайра. Мен дин боюнча болсо, сөз болсо, Куранды орусча окуп бүтүргөм. Ошол үчүн Денис устазга карап, орусча сүйлөгүм келди азыр. Орусча айтып берейин. Так болуш үчүн, С удовольствием. Ката кылбаш үчүн дагы орусча айтып берейин. Вот для меня это будет очень приятно. Я тоже. Ты когда заговорил на русском,
мне сразу комфортнее стало. Я понял, что Нурс пробил окно в Европу, как Петр Первый. Да. Ну, я с Каракола, как и Денис Устас, вырос в достаточно светской семье. Там моего прадеда там Мухамбет звали, да, это имя уже само за себя говорит, но учился я в 70-й школе, потом университет Манаса окончил, и никогда религия в моем окружении не была сильно представлена. Ну, то есть она на уровне среднестатистического, городского молодого человека была, присутствовала. Там иногда на джума намаз ходили, там, понятно, когда Куран. Вот это было так. И совершенно неожиданным образом, вот 3 года назад, я думаю, в преддверии 30-летия, в моей жизни начали происходить события, которые подтолкнули меня к изучению религии. Вот в Коране написано, что Всевышний может призывать человека через благо, и он говорит, что большинство из людей через благо не возвратятся к нему, и тогда он отправляет ему испытания, через которые большинство людей возвращается к нему. Вот в моем случае у меня примерно так же было. Вот вроде бы все было хорошо, все прекрасно, но не было, как будто жизнь такая черно-белая была. Не было какого-то элемента недостающего. Вот вроде все нормально, но чувствуется нехватка чего-то. Сейчас я понимаю, что это была нехватка осознанной религии, знаний, которых я искал. И так получилось, что я увидел видение, и во сне я увидел Кришну. Это один из богов индуизма, один из главных в пантеоне богов. У него голова слона, тело человека. И я был как будто бы в космосе, и я увидел его огромную фигуру, она была размером с небоскреб, и она сияла, вот такой нур, да, от него исходил. И вот он в этом видео, он на меня посмотрел на 1 секунду, и этот взгляд, буквально, который длился 1 секунду, я никогда в жизни не испытывал такой луч любви, добра, поддержки, понимания, то есть это было вот буквально за 1 секунду. И потом он продолжил как бы вот это движение в космосе, и за ним был какой-то человек огромный тоже, он сиял, и он был как будто аксакал в чапане, и он как будто на хумузе играл, как будто отпевал вот так за ним. Но так как я веду блог про историю, про культуру, для меня это был какой-то символизм, я начал изучать, почему Кришна. Я там никогда никакого отношения к индуизму не имел. Я хоть и выгляжу как индус, да, иногда мне говорят там на внешность, да, но я никогда не исповедовал. Никогда не исповедовал индуизм и начал изучать, и так вот получилось, что я начал изучать санскрит, ведические писания, это вот самые древние религиозные писания человечества. И очень сильно начал изучать, и меня это все так удивляло, потому что Альберт Эйнштейн, Оппенгеймер, все ученые изучали вот санскрит, потому что там хранятся древние знания, скорость света там описано 5000 лет назад, расстояние от Земли до Солнца, радиус Земли, законы геометрии, это вот давно все написано было в этих санскритских писаниях. Для меня это было удивление, конечно. Проходит полгода, я с головой ухожу, там, думаю, я уже думаю, неужели я индуист? Но, слава богу, такого не оказалось, как бы вот изучал, но сердце покоя не было. И потом я узнаю об одной веде, она называется Авишта Пурана. Авишта в переводе с санскрита это, если я не ошибаюсь, будущее, Пурана это хроника, это хроники будущего. Они написаны 5000 лет назад, и там описываются приходы великих учителей человечества. Вплоть их имена, где они родятся, под каким статусом, из какой миссии они придут сюда. И там описываются приходы пророков Будды, Исы, алейхиссалам, и нашего пророка. И для меня это было удивление, как вот так получается, что в индуистских писаниях описываются приходы авраамических пророков. И после этого я решил изучать вот авраамические религии, начал по древности. Вот. Индуизм, следующее это иудаизм, да, Тора. Начал читать Тору, изучать. Она мне показалась очень сложной концепцией, потому что там огромное количество запретов, там согласно дней в году, там 365 запретов, там еще очень сложно, очень непростая религия. Потом, соответственно, Библия. И в самом конце, когда уже я изучил это все, я все еще не был так очень близок. Я как бы номинально все равно считал себя мусульманином, по-любому, как бы с рождения это у всех. И вот я был потом в Алматы, это было 2 года назад,
Я приехал туда на встречу. У меня было 2 встречи. Вот на первую я приехал, ее провел, и потом 4 часа у меня до следующей встречи. И я думаю, ну, что делать? Надо пойти почитать книгу. Там есть прекрасный магазин «Меломан», в который ты можешь прийти, открыть любую книгу и почитать. И я поехал туда, на Гоголя улице, взял книгу какую-то по маркетингу, сел, открываю страницу, начинаю читать, и тут все мое тело, все мое сознание, все мое сердце начинает говорить мне одно сообщение. Тебе нужно мечеть. С нуля. Вообще, чтобы вы понимали, я на мечеть ходил очень редко, там, по праздникам, там, на джума. А ты ничего не знал, да? Вообще не знал. На тот момент Ни одну суру? Да, я суру даже не знал, брат. И вот я просто был вот таким вот, как бы, светским И мусульманином. где-то в сердце просто такой звоночек. Какой-то призыв произошел. Я открываю Тугис, смотрю, где мечеть, беру самокат, на самокате доезжаю, просто не думая ни о чем, до мечети, залетаю туда, сажусь и вспоминаю, что есть сура Аль-Фатиха. Я знал, что есть такая сура, что она считается матерью Корана, что одна из главных сур. Я просто открываю на арабском языке транскрипцию на русском языке и плюс перевод. И начинаю просто читать ее. Читаю, и там же я сразу же запомнил этот перевод, потому что эти слова оказались самыми нужными словами на тот момент. Да? Во имя Аллаха, милостивого и милосердного, хвала Аллаху, Господу миров, властелину дня воздаяния, только к Тебе мы обращаемся, и только у Тебя мы просим помощи, веди нас прямой дорогой, дорога тех, которых Ты облагодетельствовал, не тех, на которых пал гнев Твой, и не заблудших. И когда я начинаю читать эти строки, у меня идет водопад слез. Просто я начинаю, очень сильно идут слезы, и причем это слезы, и мне хорошо становится, у меня сердце, я прям чувствую, оно у меня смягчается, и с каждым разом мне хорошо. И что вы думаете? Я 2 часа просидел, читал одну суру Аль-Фатиха с переводом на русский язык, и слезы идут. Потом я понимаю, что у меня встреча, я все еще читаю, я такой, все, Эрик, соберись, я выхожу на улицу, прекрасный день, золотая осень, октябрь, голубое небо, деревья красивейшие. Я сажусь на скамейку, думаю, все, Эрик, успокойся, вытирая слезы, они у меня идут и идут бесконтрольно. То есть я не мог остановиться, я хотел остановиться, я не мог этого сделать. Я говорю, все, Эрик, хватит, ты взрослый мужик, тебе нужно перестать это плакать. Я поехал навстречу. С красными глазами. С очень красными глазами. Я понял, что это был определенный знак. Потом уже, когда я обратился к Кадыру Маликову, Аджи, со советом, сказал, что вот я хочу изучать ислам, настало время ислама, вот я до этого изучил индуизм, туда, пожалуйста, дайте мне совет. Он мне говорит, Эрик, он знает там мои увлечения, говорит, изучай историю и не спеши. Эти 2 прекрасных совета для меня были сказаны. Я начал читать историю ислама, про арабский халифат, биографию Ибн Сины, Руми и так далее. И когда это все произошло, я понял, что мне нужно прочитать Коран. До этого я пытался, даже когда в юном возрасте что-то открывать, священные книги не шло. А тут я поставил себе цель, все, Эрик, 2 месяца, прочитай Коран, полчаса в день на айпаде, перевод Кулиева на русском языке, уделяя чтению Священного Писания. Я начал читать. И когда я прочитал Коран полностью, я понял, что это самое совершенное руководство к обретению счастья в мирской жизни. Она очень легкая, практическая, мудрая. И так я понял, что я, оказывается, все это время шел к Богу, и Он меня призвал через такой очень интересный опыт, через вот Кришну. Потом я узнал, что, оказывается, Иблис приходит в разных образах, и он приходит в таких образах сверкающих, в таких образах, которые тебе могут понравиться. Он такой обольститель, сияющий, красивый. И это на самом деле была ловушка. И только там по воле Творца, только из-за какого-то любопытства и поиска, слава Богу, я вернулся в ислам. И с тех пор стараюсь уделять внимание вопросам духовного порядка. Съездил вот на Умру в этом году во время Урузо. В этом году 2-й раз Коран прочитал. То есть я теперь каждый год, иншаллах, ставлю себе задачу читать Коран. И мой посыл ко всем зрителям, наверное, сколько вздохов во Вселенной, говорят, да, столько путей к Богу. И вот мой такой уникальный путь был. И мой призыв очень простой.
нужно получать знания, нужно читать, потому что чтение — это самое, мне кажется, вот священное из Писания, руководство к жизни. Вот просто всем рекомендую прочитать его хотя бы раз в жизни, открыть страницу, потому что это удивительное Писание, там описываются истории пророков, там ответы на все необходимые вопросы. И если вы сделаете это, то я вам зуб даю, ваша жизнь качественно поменяется. Это вот по личному опыту у меня вот так произошло. Больше не смею занимать эфирного времени. Чел Рахмат, я пошел. На этом мы завершили. Когда задавал вопрос Нурсултану, думал, что он так ответит. Я вот да? так. Как-то так. Ты Кришну в следующий раз ко мне отправишь? Ну, у нас же история с тобой в Караколе же интересная произошла буквально недавно. Да. Потому что мы надеемся, что Нурс с нами полетит на Умру. Мы станем причиной, чтобы он оказался там, потому что Нурсултан прям очень сильно ищет. Я вижу, как его сердце стремится к этим знаниям. То, что он здесь, это тоже очень здорово. Да. Машалла. Биз Арсен байке менен Сүйлөөлө койбойм. Алла разы болсун, Эрик, чоң рахмат, аябай. Чоң рахмат. Осознанно аймдашкандай, бир сонун, бир кабыл алуу болуп туруп, Кудай Таалам ушул сиротал мустакимден, туура жолдон адаштырбасын. Амин. Бул эң маанилүүсү. Мындай айтканда, старттан дагы динибизде финал маанилүүрөөк турабы? Ошол эң финалыбыз жакшы болсун буюрса. Арсен байке менен биз дагы мындай чыгармачыл топ, биз Чехия, Бельгия, Франция, Германия, Голландия көп жакка барып келгенбиз негизичи. Бирок ушул бүт саякаттарыбыздын эң өзгөчөсү Турцияга болгон, эсиңиздеби? Түркияга барып, ошол жакта биз эми бир 5-6 күн жүрдүкпү, кыскасы бир Омар байкем да бар болчу, анан чогуу биз деген толтура мечиттерди кыдырып көрөлү дедик да, эми ал жакта мындай неме башка го. Негизи спонтанно эле болгон да. Мындай бир атмосферасы да башка го, мындай. Эйип Султан мечитине мындай эртең менен Багымдат намазына барып көргөнбүз. Тиги Султан Ахметке, башка убактарда, башка мечиттерге, ушул жума намаздарына кыскасы мындай атмосферный бир сапар болгон да, саякат болгон. Анан ойлоп койдум, мындай Арсен байкемдин дагы динге мындай өзгөчө бир жакшы сезимдер менен жакындоосу именно ошол убактан башталса керек депчи. Мени оңдоп коюңузчу. Жок, негизи аябай сонун эсте калган нерсе болду. Сонун опыт болгон. Мен үчүн биринчи жана андан кийин боло элек андай опыт менде. Бирок жүрөк ошону эңсейт. Бирок динге мен ага чейин эле баягы 2002-2003 ошо финансовый техникумда окуп жүргөндө баягы кызыгуулар болгон. Кичүү кезимде бизден баягы бияка чейин айтып кеткенде эме болуп атат да, мен деле мындай үстүртөн билчүмүн дин жөнүндө. Анткени эми баягы өзүм фамилиям Жумабеков, чоң атам Жумөк болчу дегендей. Анан жумага барасың, чоң апам раматылык баягы дуаларды айтып турчу негизичи. Бирок мен ошол нерселерге көп деле көңүл бурбачу экенмин да, дингечи. Бирок кандай деп коет, окружениялар, жанында жүргөн адамдардын көбүнчөсү динге жакын адамдар болгон да. Баягы жөн отурсаң субханаллахи ва бихамдика дегенди 100 жолу айтсаң күнөөлөрүн кечирет деп илгери айтып койгон да, анан ошону эсинде калып калат да. Анан ошентип ар кайсы нерселер чогулу берген. Анан ошол дин жөнүндө мындай кандай десем, общий момдай, бул деген бизге керектүү нерсе турбайбы деген аң сезим ошол силер менен таанышканда, как раз тиги Омар байкелер болуп, Нурсултан байкелер болуп, сиздер менен таанышып, анан ошондо мага келе баштаганда, бул нерсени окуш керек экен. Анткени бизде баягы дин жөнүндө менде мисалы азыр деле өзүмдү баягы эрке баладай сезем да. Окууга барасың, кыйратты эле окубайсың, бирок жүрө бересиң да жанындачы. Ошондой сыяктуу сезе берем өзүм негизичи. Бирок азыркы убакытта мага ата энелүү болуп, балдарым болгондон кийин эми баягы өзүнчө башкача бир ой менен келе баштады да. Бул нерсени баягы жүрөгүм менен, бул нерсе бизге аябай керек экенин сезип, ошондой сезим менен баягы кабыл алып баштадым да. Анан Алла разы болсун. Ушундай адамдар менен, сиздер менен тааныштырып койгонума. Негизи дини устаса ар бир жан билет да, сезет да бул нерсени, ошого жакындагысы келет да. Анан убактысы келгенде сөзсүз түрдө келиш керек. Келеткен, бирок мен ошол баягы жаштык кезде биз эми баягы Чехияга деле бардык, Мирбек байкелер болуп чогуу эле жүрбөдүк беле, эми баягы жашсың да, мындай соблазн көп,
ооба дейсиң да кайра унутуп каласың, кайра жүрө бересиң, ушинтип жүрө бересиң да. Бирок мындай осознанный нерсе баягы жакында эле келди да. Негизи могу пандемия болгондо көп нерсени мындай ойлондум да. Көп нерсени ойлонуп, анан ошондо келди мага бул сезимдерчи. Денисте фитра деп коет го. Фитра деген маселе — это естественная потребность человека в вере. Бир нерсеге сөзсүз ишениш керек деген Алла субхана таала ушундай сезимди салып койгон кишигечи. Анан ошон үчүн ошол сезим бизди дайыма ошол эмеге, изденүүгө алып барат да. Постоянно мотивирует нас на поиски. И Кудайыбыз ошол изденүү үчүн бизге эмне акыл берген, разум. Ошол Эрик байкедей мисалы үчүн изилдеп баштаган да. Изилдеп, тияктан окуп, анан аягында Алла субхана таала эмне хидаятка салып коюптур. Туура жолду көрсөтүп коюптур да. Бул эң негизги эрежеси. Бирок биринчи кадамды сөзсүз адам өзү кылыш керек. То есть Аллах же говорит, если, говорит, человек приблизится ко мне на ладошку, говорит, я, говорит, приблизюсь к нему на локоть. Если он приблизится ко мне на локоть, я приближусь к нему на руку. Если он сделает, говорит, шаг в моем направлении, я, говорит, побегу к нему навстречу. Да, то есть здесь самое главное условие, чтобы человек первый сделал шаг, потому что Аллах же дал право выбора, он дал волю. И, соответственно, Аллах субхана тааля, он ждет, когда человек первый сделает шаг. И для этого нам дан разум, чтобы мы задались вопросом смысла жизни. То есть для чего мы живем, зачем мы живем, да, и с какой целью. И как только человек начнет этот поиск, Аллах субхана тааля откроет для него все двери. Все двери, да, то есть начиная, вот как Эрик Паке, там, начиная с индуизма, буддизма, потом там, да, других направлений, и в итоге, рано или поздно, он что? Все равно нашел истину в исламе. Да, то есть главное не останавливать этот поиск. Потому что фитрат деп коет — это естественная потребность человека в вере. И вот теперь вот эту веру нужно правильно найти, да? Көп мен билишимче биздин туугандар дагы динди башкача элестет экен да. Ислам деген башкача элестет экен. Ислам деген бул өзү менин түшүнүгүм боюнча жашоонун образы да, адамдын жашоосунун образы. Анан исламдан түшүнүктү жараткан өзү берет экен. Туура жолду көрсөтөт экен, ал туура жолдо кетип баратканың, мындай жарык жолдо кетип бараткандай көрүп турат экенсиң, билип турат экенсиң кайсы жака баратканыңды. Адан тышкары сиз айткандай жаратканга бир кадам жакындаса, кызыгып ошол эмнеге деген суроолорду берип изилдесе, адам таба алат экен да. Куранда ошондой эле жазылып тургандыр, размышляйте. Ойлоңгула, ой жүгүрткүлө, карагыла. Бул аламдын кожоюну бар. Ар бир нерсенин да өзүнүн кожоюну бар, орду бар дегендейчи. Мен ошол ар бир досторубузга, жакындарыбызга, деги эле кыргыз элине ошол жакшылыкты, ыйманды каалайт элем. Анан элдер да ошол ыйман тилейт го, уулубуз, туугандарыбыз ыймандуу болсун. Ыйманды жараткан өзү берет экен. Анан ошол жараткан ыйман берип тургандан кийин ыймандуу болуп кетсе, туура түшүнгүлө. Колдоп тургула. Аны жин болуп кетти дегиле. Менен кызыгып сурап тургула деген сураныштар бар эле да, просто. Айтып калайын, сиздерге чоң рахмат. Устаздар, жаштарга дин жеткирип атасыздар. Азыр ушул мечиттерге барсаң, жаштар көп. Ошол аябай кубандырат да. Бул биздин келечегибиз. Балдар дагы жаштарыбыз түшүнүп, туура жолго түшүп, туура жашаганга аракет кылып атышат. Ак менен караны ажыратып, өздөрү да ошол адал менен жашаганда жараткан ыраазычылыгын тапканга аракет кылып атышат. Анан ошол эле жаштар чоңоюп, балдарын тарбиялап, ушундай коом түзүлөт. Жакшы көрүнүш деп ойлойм. Биз кубандырып аткан ошол нерсе. Анан албетте ата энебиздин дубасы, алардын батасы, алар аркылуу биз агарып көгөрүп разговор алып атабыз. Ата энебизге бекем ден соолук, узун өмүр каалайбыз. Алла таалам ушул билбей калган күнөөлөрүбүздү кечирсин, ата энебиз аман болсун. Бир туугандарыбыз аман болсун. Анан ушундай динге кызмат кылган пайгамбарыбыздын татыктуу үмөтү аман болсун. Амин. Көп болсун ушундай. Улан байке аябай туура айттыр. Эң негизи ошол исламды жүрүш туруш менен көрсөтүш керек. Анан устаздар өздөрүнүн ролу аткарып атат. Бирок биякта силердин да салымы өтө чоң.
себеби сиз ошол медиа тармактарда иштейсиңер, и у каждого у вас есть свои поклонники, да, свои последователи, там тысячи людей наблюдают, смотрят. Поэтому мы с Нурсултаном очень давно знакомы, и Нурсултан меня познакомил с шоу-бизнесом, да, то есть через него я, получается, познакомился вот с ребятами, и когда я увидел интерес среди певцов, да, там, среди музыкантов, среди деятелей шоу-бизнеса, интерес к вере, честно говоря, я был очень рад. Почему? Потому что, видя на примере, допустим, российской эстрады, видя на примере там, американской эстрады, да, то есть как люди вообще далеки от веры, вот, не то, что далеки от веры, а зачастую, став инструментом, да, так скажем, шайтана, сатаны, они, наоборот, что людей толпами уводят в заблуждение. И видя то, что в Кыргызстане происходит, что наш, да, вот шоу-бизнес, он такой с иманом, да, иманду, это действительно меня очень сильно удивило, и я тогда был вообще, честно говоря, очень-очень рад. Да? И поэтому на вас тоже такая очень большая ответственность именно что оставить правильный посыл, да, правильное направление для подрастающего поколения, да, для молодежи, показать, что вот человек, да, он может быть активный, он может быть знаменитый, да, он может быть популярный, но при этом сохраняя именно что нравственность, да, нравственность в поведении, нравственность в своем творчестве, вот, нравственность в своем назидании. Поэтому у вас тоже такой очень мощный и большой инструмент и соответствующая ответственность, да? Да, большая ответственность. ооба, себеби мисалы үчүн биздин кээ бир устаздар балким 10, балким 20 кишиге дайым сабак берип жүрүшү мүмкүн. Ошол медиа тармагындагы биздин байкелерибиз өзүнүн бир жакшы аракети менен, өзүнүн жакшы сөзү менен миңдеген адамдарга жакшы бир таасирин калтырып, көптөгөн адамдардын мындай пикирин алмаштырышы мүмкүн да. Ошол Нурсултан дагы мындай көптөгөн жакшы кинолорду тартса, мисалы үчүн мындай бир жакшы мындай адамдарды өзгөчө жакшылыкка чакырган таасирдүү кинолор. ооба, бирок мен жакында ошондой кино чыгат окшойт. ушул Нужный моментте чыктыңыздар да. ушул сөздөргө кошулуп кетким келип атат, устаз. Хотел тоже у вас спросить. Вот вы говорите, что вот большая... Вы рады, что в медиапространстве происходит такой интерес у представителей шоу-бизнеса к религии. И при этом, конечно же, хочется об этом говорить, рассуждать, но не вот так вот пропагандировать и с грубой стороны не представлять нашу религию ислам. Поэтому вот сейчас Нурсултан проговорил же, Кудай бурса жаңы кинолорду көтөбүз. И ошондо деле баягындай айткыбыз келет, бирок аны деген мындай аккуратно айтыш керек экен да. Не сразу в лоб как будто. То есть это может быть... 25-й кадр мен кошпойсуң. Вот. Возможно, мы об этом проговариваем где-то в тексте, ал сразу мындай бетке билинбейт, бирок уккандан кийин түшүнөсүң да, жок дегенде сценарийге дагы диалогко Кудай буйруса деген сөздү кошуп койсоң, мен оюмча бул дагы бир жакшы түркү болушу мүмкүн деген ойдомун да. Бирок аябай эле же мындай же катуу агрессивно кетиш керекпи? Нет, правильно, как раз вот Уланбеке с чего начал, да? То, что жүрүш менен, да, то есть своим поведением. Почему? Потому что если взять, например, дават пророка Мухаммада, саллаху алейхи вассалям, ученые говорят, что из 100%, говорит, давата, то есть 80% он делал своим поведением. То есть как он относился к людям, как он о них заботился, да, то есть как он себя вел, как он ходил, как он ел, да, то есть именно что? Личным примером. И только 20% это были наставления. Наставления, да? Поэтому, получается, смотрите, наставлениями у нас кто занимается? Наставлениями должны заниматься специалисты, устазы. Да, они там хадисы расскажут, аяты расскажут. Ваша задача просто жить, личным примером показывать. И иногда даже не нужно говорить. Молча. Вот за это я вас люблю. Мындай да сөз бар го. Арсен, мамлекеттин өнүгүүсүнө салымыңды кошкуң келсе, үйүңдөгү балаңды жакшылап тарбияла дейт. А баланы тарбиялаш үчүн сен аны отуруп алып там лекция окубай, пример бол, үлгү бол. Анткени балаң сени көрөсөт. Сен эмне кылсаң, ошону кылат. Сен кандай элге мамиле кылсаң, ал да ошондой кылып өсөт. Ошо байланыштуу биздин өсүп келаткан кичинекей балдарыбыз илимдүү болсун,
билимдүү болсун, ыймандуу болсун, элине жерине кызмат кылган эр азаматтардан болсун деп тилейбиз. Ушундай ыймандуулар көп болсо өлкө өнүгөт, уруулук токтойт, каракчылык, мошенничество, аферисттер токтойт. Жараткандан коркуу сезими болсо эле баардыгы токтойт негизи. Ошол анан кийин жараткан менен бешмал связьдүү болсоң, жашоо сеники берсе. Тиги жаңы эле устаз айтпадыңызбы, ушундай сен өрнөк болушуң керек, мисал болушуң керек деп башкаларгачы. Мен кичинекей кезде ушул 5-6 класстарда мороженое сатчумун да, автовокзалдачы, Кадамжайда. Об этом мы еще не знали. Анан ушундай мороженое сатып, анан жанында өтүкчү бар болчу, Шахабиден кар. Дамла анан ал болсо мындай дайыма ушул бирөөнүн бут кийимин жасап берсем, тип ага мындай маселе айтып, мындай динден түшүндүрмөлөрдү берип, ушундай анын бут кийимин оңдогончо ага мындай бир жарым саат, 20 мүнөт бир жакшы насааттарды айтчу да, Алла ыраазы болсун. Анан дайыма мындай Куранды такрор кылып, неме кылып, повторение кылыпчы. Ошентип кайталап, анан пешим убакты болгондо, түшкү маалда. Ишин жаап, кадимкидей секунда жаап, намазга мындай шашпай барчы да, мындай даратын алып, мындай бүт шашпай жүрчү да, кыскасычы. Анан мен дагы жанында сатып атам да. Анан аркада тиги тайнемдер магазин иштетишет, магазин, кафе. Анан мен кетип калам түштө. 1 саатка да, кыскасы эми ылдыйга түшүп, пешимди окуп, анан алды шашпай барат да, мен аны менен шашпай барып, анан шашпай дарат алып, намазды окуп, негизи 10 мүнөттө эле окуп алсаң эле болот го, бирок биз билбейбиз, акырын ушинтип барып. Анан тайнем бизде мындай жаман жини келчү да, дайыма ушу жумушту таштап кетип калат депчи. Динден да эми ал убакта көп түшүнүгү жок. Анан тайнем мечитке эмне кыласың барып, мечит сага нан береби деп. Ушу мындай мээңди кээде айландырат. Анан убакыт өттү, Кудайга шүгүр. Кийинчерээк мен бир мындай чоңоюп калгандан кийин тайнем айтышты, ай, ушу инелериң айтпайсың, мечитке барбай. Ай, тайкең айтчы, мечитке барбай. Мындай кыскасы ушул эми мечитте албетте Кудайга шүгүр мындай жакшы нерселерди үйрөндүк. Себеби мен буга чейин да айтып келем, мен мурда Бишкекте чоңойгом, ушу Кадамжайга барганга чейин мен церковьтарга барчумун биякта. Чем адам бир жанагы адам сиз досунун дининде болот деп элеңизби? Анан Дениз байке кечирип коюңуз, эми кошуналарым бүт орустар болчу да, анан алар жүр дегенде эми мейли деп бара берчүбүз. Барып, анан колдорду каалмап, спасибо тебе, Господи деп. Эми бизге бирок мындай гамбургер берчү да, ал жактачы. Ооба, мен да барчумун. Бараңызбы? Гамбургер, Ага игрушкаларды берчү. Белектер айсон болчу. Белектер жакшы болчу. Анан еще понедельниктен субботага чейин барсаң, карточкаларды берип, аларды чогултуп, воскресенье ярмарка деп, короче, анан Ооба, маркетинг күчтүү болчу. Маркетинг күчтүү болчу. Азыр түшүнүп атабыз маркетинг катып экенин. Кыскасы анан кийин Кадамжайга барып калып, биринчи ушул мечитке чакырган кошунам эсимде да, жүр мечитке, 2 мечиттин ортосунда жашап калып турасың, жүр мечитке деп айтып, мага аяка барган болбойт. Жүр деп элем, алар дагы жүр. Бир жолу барып келеличи деп, анан баардык нерсе ошондон башталат экен, акырында Кудай таалам иншалла. Азыр ушул миссионер боюнча сөз болду. Аны дагы аябай бир окуяны айтып берейин. Бала чагымда Карколдо орусча айтып берейин. Ходили миссионеры, вот так, в Караколе в 2000-х годах в костюмах ходили только миссионеры, вот там течение разные у христиан есть, да, там баптисты были, там еще там разные, и вот они входили в костюмах, и это всегда выбивалось у тебя из картины, потому что Аил, тачка, там, Апашка, идет какой-то там галстук такой. В костюмчике. Костюмчик с портфелем обязательно такой. Портфель. Это просто классическая одежда? Классическая или одежда. Отличающаяся? Именно классическая одежда. Ну, типа, обычная, да? Обычно летом кто ходит на улице вот так вот в костюме идеальном. Но она немножко отличалась. Почему? Потому что это были костюмчики с Европы. Да, они бросались в глаза сразу же, да. И они так стучались, и тебе давали брошюры, на которых рай нарисован. Там вот так животные, это тигры гладит. Вы верите Богу? Да, вот такие разные сообщения были. И я такой удивлялся, думал... Жана яблоко бар же, идеальный мир, да? Идеальный мир, да, там нарисован. Очень красочно было, да? Да, и они, причем эти же люди тоже в таких костюмах европейских, и там тигры гладят, да? Такой мир какой-то был нереальный. И я помню, что свободно они ходили. А потом я делал вот во время Урозо, я выпустил подкаст тоже с Кадыром Аджи, где мы обсуждали историю ислама в Кыргызстане. И мы обсуждали с древнейших времен, вот когда Таласская битва произошла на территории, да, Кыргызстана, это, по сути,
предрешила, что исламская цивилизация победила конфуцианство в Центральной Азии. С тех пор мы оказались в исламе. Потом царское время, потом советский период ислам в Кыргызстане, и потом начали говорить о современном исламе. И оказывается, мы единственная страна в Центральной Азии, которая не ограничивала и никак не регламентировала работу религиозных групп на территории страны. То есть любой человек мог там собрать 40, что ли, подписей и открыть свое религиозное течение, и ему давали миссионерскую, как бы, лицензию условно. То есть он имел право постучаться в дом и делать дават. Да? Там всего лишь было то ли 40 подписей, и как бы государство условно сделало такой негласный договор. Мы не лезем в религию, и религия не лезет в политику. И это, с одной стороны, было угрозой, потому что стадионы собирали экстремистские течения ислама, например, которые там с матами, с призывами были. С другой стороны, это дало почву для того, чтобы люди могли сохранить какой-то религиозный фундамент. И вот так интересно, что благодаря этому у нас сегодня Кыргызстан стал самой, слава богу, лояльной, открытой в вопросах религии страной в Центральной Азии. Если мы будем там сравнивать с соседями, у нас не такие жесткие рамки. У нас очень много ученых, очень много медресе, которые выпускают квалифицированных ученых. Вот я в Аше знаю, есть тоже имам, который на узбекском языке делает дават, и он в Узбекистане имеет настолько сильное влияние, что там его местные узбекские силовые органы как бы с ним постоянно идут работать, потому что он имеет очень колоссальное влияние на людей. И вот как бы мы таким образом стали, кто бы мог знать, что Кыргызстан, там, казалось бы, самая демократичная, самая либеральная страна сможет при этом в вопросах религии тоже стать самой прогрессивной в нашем регионе. Вот это для меня очень интересно было осознать, что по воле тоже, да, Творца, вот у нас в Кыргызстане религия на высоком уровне, слава Богу. Но, как бы, я думаю, важным фактором еще является, чтобы образование у нас росло. Потому что если вот образование у нас будет расти, религиозность будет расти, тогда это правильно. А если вот образование у нас не будет расти, а только религиозность будет расти, это уже такая взрывоопасная, может быть, жгучая вещь, которая легко может воспламениться. Поэтому, мне кажется, очень важно нам параллельно развивать эти направления. И классическое, да, саморазвитие, и вот вопрос духовного порядка. Вот вы как считаете, Денис Стас, вот как вот нам балансировать между... Не превратиться... Ислам сам говорит об этом, да? Да, абсолютно верно, потому что ислам — это как раз вера, религия золотой середины. Вот, и человек не должен впадать ни в одну крайность, ни в другую, поэтому многие ученые говорят, что иман без знаний приведет к фанатизму. Поэтому в исламе все абсолютно логично, да, и на самом деле очень много информации мы знаем, да, вот ислам очень богатая религия, да, то есть она охватывает абсолютно все сферы жизнедеятельности человека, и поэтому вера и знания, они должны идти параллельно, вместе, и только тогда человек может выдержать вот этот правильный баланс, да, не впадая ни в одну крайность, ни в другую. Вот продолжая, можно, да? Продолжая тему Эрика, мен байқап қалдым да, бізде бұл реклама қылышы мүмкін, айта берейінші, Осман Airlines емеге шақырған, құдай бұйырса, Қырғызстан мен Тәжікстан ортасында баяғы шекара мәселесі шешіліп, мамиле жақсы болсын да? Мамиле жақсы болсын. Мамиле жақсы болсын деп, бізде осы блогерлерді Таджикстанға худжанға шақырған да. И как раз так получилось, что это во время месяца Рамадан. И анан тияқта жүрөбүз, сейілдеп, арқандай сулы қоғ жерлерді көрсетіп келе жатады, бере жатышат тәжіктер. Аябай жылы тосып алышты да, ешетші. Аябай мындай сон сезімдер болды шын айтқанда. И ушул учурда көп эле ушул орозо кармап аткан экен. Ушул учурда анан баягы ифтар убакыты болуп калганда, баягы кичине ооз ачып туруп эле биз эмеге чыгып кетебиз го. Шамгачы. Анан ушинтип бир тойканада жүрөбүз да. Ушул учурда мен эмени издеп калдым, намазкананы издеп калдым тойканада. Эми биздикинде эле деп ойлогом да. Бизде азыр Омбайке өзү билесиз, ар бир тойканада намазкана Кудайга шүгүр бар. Ал жакта болсо жок. Где здесь намазкана, где здесь намазкана деп сурасам, они испугались от моего вопроса. Я удивился тоже. То есть, как будто даже не стоит об этом спрашивать всех, кто экен да.
И мне это показалось сначала. Я подумал, что это мне так показалось. А потом это оказывается на самом деле у них на уровне государства это не особо желательно. То есть есть определенные места, где надо читать намаз. Мечеть, дом и так далее, да? Но оказывается, там вот не так, как у нас. Вот вы тоже об этом, да, слышали, да? Как я хотел узнать, это, наверное, какая-то географическая расположенность, да, тоже не позволяет так свободно делать намаз, как у нас, допустим, в Кыргызстане. Запрет қойғандар негізі. Да, на самом деле все зависит от руководства страны. И куда шкур, у нас вот руководство страны, оно очень, во-первых, оно очень лояльно, да, к вопросам религии, непосредственно к исламу. Вот. И, во-вторых, вот сколько мы президентов наблюдаем, да, то есть люди позиционируют, во-первых, себя как мусульмане, вот, во-вторых, мы обязательно их видим, да, как участников на праздничных хайт-намазах, да, вот, возможно, даже на джума-намазах, то есть в какой стране еще в Джогорку Кенеше есть намаз-кана, куда депутаты, да, и руководство страны приходит и читает намаз. То есть на самом деле это огромная милость со стороны Всевышнего Субхану, поэтому Улан-Байке Айтханда это только вопрос руководства. То есть если руководство затянет как бы, да, вот гайки, то, соответственно, как бы, да, действительно будет тяжело. И поэтому вот это изначально правильно выбранная политика лояльности, да, и свободы вероисповедания, оно действительно дало очень мощный результат в том плане, что сегодня очень много молодежи, очень много мечетей. У нас по Кыргызстану около 4000 мечетей. Например, я часто езжу как бы, да, вот в Казахстан, в Россию, вот, и когда мы говорим, что вот в нашей стране там 4000 мечетей на такой небольшой территории, они как бы все удивляются, да. Вот, почему? Потому что это тоже показатель. Это показатель лояльности, и наша теперь задача вот это сохранить и правильно показать. То есть не дать именно что той же молодежи, чтобы они попали под влияние неправильных экстремистских идеологий. Почему? Как только они уйдут в экстремизм, то, соответственно, государство будет вынуждено именно что реагировать, да, на безопасность и целостность страны в целом. Поэтому наша задача – это правильное понимание ислама. Да, то есть правильное понимание ислама, который направлен на любовь, да, к родине, на любовь к людям, который направлен на созидание, а не на разрушение, как он был именно что непосредственно во времена самого пророка Мухаммада. И вот в этом как раз и заключается огромная ответственность наших устазов. Поэтому у нас очень много устазов, да, вот то, что Чувак Хаджи, да, вот в свое время, вот сейчас очень много устазов, Абдушкур устаз, очень много других устазов, которые в этом направлении уже годами работают, говорят, и, безусловно, это тоже как бы дает очень мощный результат. Извините, можно еще один вопрос? Я просто... Денис Узазмен, не так часто встречаемся. И такой, продолжая вашу же тему, о том, что вы говорили с Эриком, важно держать баланс религии и образования. И өзіңіздер білгенде эле ушул комментарийлерге көп жазып берет да, баягы тияка мечит курулду, тияка медресе курулду дегенде эле, ой, лучше бы эти деньги направили бы на школу, там, на больницы и так далее. То есть, ну, больше говорят про школу, да, зачем нам мечети? Лучше постройте школу, доверят. Вот как правильно относиться к такой ситуации? Я понимаю, здесь надо баланс держать. Вот как вы считаете, Устаз? Я считаю, чтобы держать, перед да. вами бир азыр мораторий бар. Эми сен мечитте кура албайсың, медреседе кура албайсың. Азыр мен билген мындай жаңы закондор боюнчачы. Мындай эгерде ушул медресең болсо, ошол лицензиясы менен гана ишиңди уланта аласың, бир жаңы ача албайсың да. Нет, новый закон тоже предоставляет условия открытия. Вот и медресе, и религиозные организации можно это все делать, просто немножко требования там, да, ужесточили вот в целях контроля. А так здесь проблем нету, да, то есть здесь опять же баланс. Нужно и школы строить, и медресе открывать, да, то есть это как бы одно другому не мешает, а по сути, по факту это одно другое дополняет. Да? То есть мы же живем в таком обществе, которое должно развиваться абсолютно во всех сферах.
жизнедеятельности. Вот, и поэтому, как один ученый сказал, говорит, да, чтобы сегодня, говорит, именно взрастить, так скажем, достойные, правильные кадры, мы, говорит, должны именно что объединить, да, духовное, говорит, и светское образование. То есть это, говорит, как два крыла одной птицы. То есть одно крыло — это светские знания, другое крыло — это религиозные знания. И вот когда человек будет обладать и духовностью, и знаниями, тогда он принесет максимальную пользу. Спасибо. Эми чындыгында бирок биз деген өзү илим алууга мындай умтулушубуз керек. Бизде себеби мындай илимий китеп боюнча мындай китеп жарыштар, башкалар болгондо мындай спонсор жок да. Мисалы үчүнчү. Элементарно мындай Чубак ажынын ушул жылдыгына арналган улак болгон да. Улактар ушунда жана миңдеген улакчылар чыгышат го, мында аттары менен. Көрдүңүздөр беле мындай видеолордочу. Эми ал жакта укмуш көп спонсор болуптур да. Бирок ошол эле жылы ушул Чубак ажынын чыгарган китеби боюнча конкурс болгон. Анын умрага спонсорлук издешкен да. Спонсор таппай кыйналышкан да ошолорчу. Элестетсеңиз, а болбосо анын бюджети кичинекей эле, а жакта бюджет килейген. Бирок ар кимдин эми ар бир адамдын бир кызыгуусуна ылайык багытталган, мындай табитине өзүнө жаккан мындай иш болот экен да. Анан жанагы мектеп, мечит, медреселер курган боюнча ар бир адам каалаган ишин кылат да бир чет. Эми адам мисалы үчүн балким бир чоң атасынын осуяты бар эле деген сыяктуу да. Ошол менин атыма ушул бир жакшы имарат салып кой деген сыяктуучу. Бирок албетте айтат элек, мектеп салса дагы бул ахиретте иншалла амал дептери кабырда собу түшүп, амал дептери жабылбай дайым уланып турчу. Ушул адамга пайдасы тийсе эле болду негизичи. Негизи жашоонун негизги максаттарынын бири ошол экен, таразаны, оң жакта турган таразаны толтуруш. Сооп иштер менен, жакшы иштер менен сен өтүп кеткен күндө дагы ошол жака сооптор түшүп тургандай садака жарыя иштерди кылып кетүү. Бул негизги максаттардын бири окшойт. Анткени ал жака барганда эки таразыда жакшы кылган иштериң сооп, анан туура эмес кылган иштериң. Анан бирөөнүн акысын алсаң, бирөөнүн акысына кирсең, бирөөнү капа кылсаң, ал ошол жактан келип туруп сенин соокторуңду алып кетиши мүмкүн. Соокторуң азайып калышы мүмкүн. Андан аяка толтуруш үчүн ушундай жумуштарды кылып кетиш керек экен ар бир адам. Туурабы? Туура. Ошого бир нерсе салбайлыбы? Бирок аябай жакшы маселе. Бизде мусулмандар ошол сооп иш бул ошол мечит салуу же медресе ачуу деген түшүнүк болуп калыптыр да. Бирок Нурсултан мырза айткандай, сооп иш бул кандай иш болбосун, адал иш болсо, адал эң биринчиси. Анан экинчиси коомго пайдалуу боло турган болсо, болду, сен ошол иш үчүн сооп ала бересиң. Бүгүнкү күндө суу чыгардың, мисалы үчүн же ошол бак эктиң, же ошол мектеп салып койдуң, же больница салып койдуң, Рис тарттың дагы. Кино тартып койдуң, ооба, калтырып койдуң. Соопту аны көргөн сайын. Подкаст тарттың. Тарыхта калып калдык. Нурсултанды чакырдың. Ооба. Ырдадың. Жакшы ырдадың. Кандай болуп калды? Мааңыздуу, жакшы ниети менен. Интересно. Мен дагы бир кызыктуу нерсе айтып берейин. Орусча дагы айтып берейин. Вот в подкасте с Кадыром Аджи я ему задал вопрос. Я говорю, вот многие люди, атеисты или там безбожники, или просто агностики, они очень прагматично, материалистично смотрят на этот мир, не допуская возможность существования духа, души Всевышнего. То есть они не рассматривают. Я ему задал вопрос, говорю, Всевышний отправлял пророкам чудеса для того, что даже самые затвердевшие сердца уверовали в этих людей. Я говорю, вы тоже наверняка, это, кстати, будет вопрос тоже, Денис Стас, я говорю, вы наверняка в своей карьере сталкивались с ситуацией, которая не поддается логическому объяснению. И он мне говорит, ты знаешь, я не люблю рассказывать такие истории, потому что самое здорово, когда человек через знания приходит в ислам и верует через знания. Это как бы самое лучшее. Он говорит, ну раз ты спросил у меня это, я тебе расскажу в подкасте. И потом произошло необъяснимое. Он начинает мне рассказывать историю, которая с ним произошла в студенческое время. Он учился тогда, если не ошибаюсь, в Иордании, в университете в исламском. И это было то ли лето, то ли весна. Они готовились к сессии с другом-арабом. Они сидели под каким-то деревом,
в кампусе университета и друг друга проверяли на знание Корана наизусть, Вау. на арабском языке. И они заучивали какую-то суру. И у Кадыр-Аджи не получалось запомнить какую-то суру, в которой описывается ад. И вот в Коране есть место, где описывается адское дерево, по-моему, зукум, да, называется? Заккум. Да? Заккум, да, Ага. заккум. Описывается это страшное дерево. Кто не читал описание этого дерева, прочитайте, с ума сойдете, какое оно страшное. Вот он говорит, это место я не мог запомнить, и ему друг араб говорит, если ты не можешь запомнить, попробуй делать ассоциативный ряд. Вот, например, ты небо, видишь, вот небо, вот земля, земля, и так ты запомнишь. Он говорит, попробуй. Он говорит, хорошо, давай, так попробуй. И начинает цитировать этот аят, в котором описывается это дерево. И когда он начинает описывать это дерево, закум, он показывает на дерево, под которым они сидят, а это дерево большое, огромную тень дает он над ними. Он когда говорит, вот это адское дерево закум, как только он произносит про это дерево и показывает на него, это огромное дерево начинает сильно дрожать, очень сильно. Они от страха прыгают, уходят от дерева, это дерево начинает дрожать, и он понимает в этот момент, что он совершил, и он начинает просить у него прощения и говорит, ты не дерево, закум, ты Божье создание, ты прекрасное создание, прости меня за то, что я тебя назвал таковым. И когда он начал это произносить извинения, оно со временем успокоилось. Но когда оно успокоилось, на земле лежала половина листьев. Представьте, зеленая листва, зеленая, она потеряла листво, она дрожала просто из-за сравнения с этим адским деревом. Он мне рассказал эту историю. Я ее сейчас могу пересказать, потому что раз он рассказал об этом в подкасте, то это могло быть услышано зрителями. Но это было во время Урозо, я его загружаю в YouTube. Я тогда находился в Мекке, у меня команда в Бишкеке. Я говорю ребятам, все, ребят, грузите этот выпуск. Они его грузят. Я утром просыпаюсь, захожу в YouTube проверить, ставлю это видео, оно там длилось 2 с чем-то часа. Я захожу на YouTube и смотрю, хронометраж меньше, чем было. Я захожу, почему оно меньше, ставлю на конец подкаста, и, знаете, этот подкаст заканчивается после моего вопроса, связано с этим деревом. Оно обрывается. Я звоню редактору, говорю, почему так получилось, что обрезали? Он говорит, мы ничего не делали. Понимаете, YouTube так устроен, что он не может загрузить только там 90% видео. Оно либо все загрузит, либо полностью отменит. Оно не может загрузить какую-то часть. А мне отправляли вот финальную версию, где эта история была. И этот подкаст завершился именно на этой истории, потому что потом было много комментариев. Почему вы закончили на самом интересном вопросе? Почему вы интригуете? Нам нужно было его ответ услышать. И это вот необъяснимо. Например, я с точки зрения там прагматики, логики понимаю, что эта ситуация, она выходит за границы вот, техники, как устроен YouTube и так далее. Вот вот такая история произошла с Устазом, и я хотел теперь вам задать такой вопрос, Денис Устаз. Происходят ли или происходили ли в вашей жизни какие-то события, которые не подвергаются логике, но являются еще одним напоминанием и знаком нашего мироздания и Творца? Нет, не происходит. Нет, на самом деле, я тоже часто задавался таким вопросом. Почему? Потому что многие мне рассказывают там, про какие-то чудеса, там, про какие-то чудесные события и так далее. Вот. И, на самом деле, в моей жизни таких чудесных событий не происходит. Почему? Потому что я изначально пришел в ислам через знания. Да, то есть я 4 года просто читал. Вот, я читал, изучал, и Библию изучал, и Ветхий Завет изучал, и Новый Завет изучал, и немного буддизм изучал, и конфуцианство изучал. И в итоге я пришел в ислам, опять же, через чтение Корана. Да? И хотелось бы сказать здесь такую фразу, которую в свое время произнес Али, да, ради Аллаха анху. Он сказал, говорит, если, говорит, сейчас мне покажут рай, говорит, и покажут ад, говорит, то есть уберут все зависы, говорит, с моих глаз, и покажут мне рай и ад, говорит, это, говорит, ни на крупицу, говорит, не прибавит и ни на крупицу не убавит моего имана, моей веры. То есть на самом деле чудес и знамений в нашей жизни более чем достаточно. Да? То есть, в первую очередь, сама жизнь, сам человек, да? То есть, сама природа, само мироздание. То есть, каждая вещь, каждый шаг, каждое творение – это уже проявление божественного существования в этом мире.
Да, то есть ты выходишь на улицу, ты видишь Бога, проявление божественных имен в каждом листочке, в каждой травинке, в каждом растении, и ты понимаешь, что тебе вообще никаких чудес не нужно, и никаких больше доказательств не нужно, потому что они тебя окружают абсолютно во всем. Да? И поэтому, на самом деле, этого более чем достаточно, чтобы найти для себя, да, Творца и уверовать в Него. И по факту тебе как бы, да, вот, других чудес как бы не нужно, да. И на самом деле я потом тоже задумался таким вопросом, а почему у меня таких чудеса не происходит, да? И когда я начал разбираться в себе, я понял, что они мне не нужны. Они мне не нужны. Почему? Потому что кому нужны, да, какие-то знамения, возможно, чтобы они, опять же, что, укрепили, да, иман. Это вот как в свое время, во время пророка сам с мушриками было, да, то есть чтобы они хоть как-то уверовали, пророк сам что, да, по воле Всевышнего Аллаха разделяет Луну на две части, и даже тогда же они сказали, это колдовство. Да, а Абу Бакр, который даже по факту не видел этого разделения, ему просто донесли слух, да, и сказали, там пророк, короче, с ума сошел, говорит, что там Луну разделили на две части, он говорит, если пророк сказал, все, значит, так оно есть. Да? И поэтому здесь на самом деле, чтобы уверовать во Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, какие-то чудеса, они не нужны, потому что они вокруг нас, они каждый день с нами происходят, каждую минуту, каждая секунда нашей жизни это уже чудо. Рахмат. Устаз, бир нерсени бөлүшүп коеюн дедим эле да. Тиги сиз айтып атпайсызбы немени айды бөлдү депчи. Мен да ошондой түшүмдө көргөм да. Именно ошол мындай прям процесстичи. Ошол мындай эми мен үчүн мындай өзгөчө түштөрдөн болгон да. Иншалла. Да ладно. Иә. Реально. Эми ушундай окуяларды угуп, мен мындай түшүмдө карасам, анан мындай түшүмдө ушундай ойлонуп койгом да, карачы, ушундай керемет көрсөтүлүп атса деп, ушул убакта дагы ыйман келтиришпей атат депчи, мындай сарсанаа болупчу. Эми ар кандай болот экен да адамдардачы. Ошого азыр мен бир өзгөчө нерсени айтып койгум келип атат. Ар бирибиз мына сиздер байкелер мындай көп жылдан бери сиздерди билебиз. Алла таалам баарыңыздардан ыраазы болсун. Буйруса мындай сиздерди ушул үй бүлөңүздөрдү мындай эми жубайларыңыздар менен балдарыңыздар менен болгон мамилени дагы көрүп жүрөбүз да, эми коомчулук баары көрүп жүрөт мисалы үчүн. Ушул сиздердин үй бүлөңүздөргө жубайыңыздарга кылган мамиле бул өзү эле ошол өрнөк да. Мисалы үчүн ошол мына Арсен байкем келинчеги менен мындай жакшы бир видеолорду киргизет, эми мындай чогуу мындай бир семейный бир жакшы видеолорду даярдашат, үй бүлөсү менен, кыздары менен, балдары менен жүргөн болот. Бул өзүнчө бир өрнөк, мындай укрепление семейного института дегендейчи, мындай үй бүлөлүк баалуулуктарды бир ортого алып чыгып, мындай ушул баалуулуктарга бекем карманышыбыз керек. Мисалы үчүн ушул үй бүлөнү таштап кетүү деген жаман нерсе, аялыбызга жаман мамиле кылуу деген жаман нерсе. Андан көрү ушундай жакшы мамиледе болула. Смотрите, как это здорово, как это красиво, как это актуально дегендейчи. Азыркы учурда чын мындай бир ушул жакшы уйку, менин оюмча азыр мындай мода да азыр. Жакшы уйку, качественный сон, Мисалы үчүн мына мооларды кийип жүрбөйбүзбү, туура эмне үчүн эми уйкум жакшы болсун деп кийип жүрөбүз да, туура. Ушул жакшы уйку болсо, өзүң үй бүлөңө жакшы мамиле кылсаң, бир туугандарыңа жакшы мамиле кылсаң, досторуңду мындай кызганбасаң, ушундай бул өсүп кеттир, бул байып кеттир депчи, кызганбасаң, рахат алып жашасаң, ушу мода менин оюмчачы. Ушу мода, сен анан жүрөгүң тынч болуп, эч нерседен сарсанаа болбой, эч кимден качпай, телефонуңду өчүрбөй, мисалы үчүн да. Менин оюмча ушул мода, эң сонун мода. Бул дагы бизге бүт мындай өзөгү ушул динибизден, мындай каада салтыбыздан, мындай ушу кыргыз элибиздин да каада салты сонун. Мисалы үчүн улууларга болгон мамиле, аталарыбыз ажыга бара албаса дагычы, эч болбосо ушул бутун ушул кыблага буруа, ушул жүздөнбө деп, даже мындай туалет уборныйга бараткан кезде ошол жака жүздөнбө деп ушундай урмат сый болгон да, мындай ошентип мындай болуп, бизге чейин ушинтип келген да, Кудайга шүгүр. Биз да ушун кийинки муунга жакшы түшүндүрүп өтүшүбүз керек. Кандай мындай адеп акылак болгон, мисалы үчүн мамиледе, урматта, сыйда, ким менен учурашыш керек, мисалы үчүн бул дагы мындай карасаң укмуш, институтта укмуш, тарбия мындай айткандачы болгону, муну биз жакшы бекем карманышыбыз керек экен да. Ушул ата бабаларыбыздан калган жакшы салттар, мурда мындай уулар айтып атсачы, мындай жомоктой эле ооба деп койчусуң да, бирок мындай ойлонсоң чындап өтө баалуу, өтө керемет, мындай эч бир акчага сатып албай турган нерселер да.
ошон үчүн Кудайга шүгүр, альхамдулилля, ушу элибиз менен ушул дайыма ушул мындай эми мындай Кыргызстанда ушул төрөлүп өсүп калганыма жаман сүйүнөм да. Бир баардыгыбыз бактылуубуз го дейм. альхамдулилля. Кудайга шүгүр. Ошого жакын история бар го, тамаша сөзчү. Өмүрүнүн аягында өмүрүбүздө эмнеге өкүнөбүз десе, атамдын айткан сөздөрүнөн укпаганыма өкүнөм дейт го. Эмне деп айтты эле десе, билбейм, уккан эмесмин деп кеткен. Ошондой эле ата энебиздин ар бир айткан сөзү бул ошол туура жол, дары. Ата энебизге кызмат кылып, ата энебизди сыйласак, жараткан ыраазы болот. Бизди дагы батам кийин балдарыбыз ошондой сыйлайт. Ошол ата энебиз бар болсун деп тилеп туралы. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ата энеме да салам жолдойм. Бар болуңуздар. Силер мен үчүн эң кымбат адамсыздар. Жаратканыма чексиз шүгүрлөрдү айткым келет. Эң мыкты ата энени мага берген үчүн жакшы көрөм сиздерди. Алла разы. Арсен байке, ушул сиз эми ата эне болгонго чейинки Арсен, андан кийин ушул кыздуу болдуңуз, уулдуу болдуңуз. Андан кийинки Арсендин кандай айырмасы бар? Уул менен болгон мамиледе, кыз менен болгон мамиледе, мисалы үчүн кичинекей балдарыңыз, эркек кыз дагы бар, уул дагы бар. Ушул Арсен кандай өзгөрдү? Кандай өзүн алмаштырды? Бөлүшүп койсоңуз. Көп сүйлөп эле угуп эле отурайын дедим эле негизичи. Чынын айтсам, баягы ислам жөнүндө айтып аткандан кийин бул жүрөктүн эң биринчиден тынччылыгы. Мен негизи эле баягы кичинекей кезимден эле ушу нерсеге жакынмын. Бирок ошо силер айтып кеткендей, көп ойлонбочу экенмин, көп көңүл бурбачу экенбиз. Мен эми баягы кандай десем, мындай загружать этким келген жок да негизичи. Бирок мен баягы тилекке каршы ата энем жок чоңойгом. Атам 5 жашымда кайтыш болуп кеткен. Эми баягы тагдыр боло берет. Бирок Кудайга шүгүр, бир туугандарым, атамдын бир туугандары мага баягы жөлөк болушуп, жакшы тарбия беришкен. Ошолорго ыраазымын. Анан баягы окуп жүргөндө деле бүт нерсе кылып жүргөндө баягы жүрөктү сактаган нерсе бул ислам болчу да. Любой нерсе болсо бисмиллах деп койчумун да. Кудайга шүгүр, Кудай буйруса жакшы болот деп ошол нерсеге ишенчимин да. Анан эми кээ бир нерселер кесип койсо болот да. Туурабы? Прямой эфирде отурганда эле атам. Бирок негизи эми баягы ислам бул аябай көп нерседен сактады мени. И сиздер дагы себепкер болдуңуздар ошол нерсеге. Анан баягы деле баягы Мамбет Асан устаз мен баягы Дибилянста жүргөндө келип калып, анан ошол жакта балдарга баягы өзүнүн каалоо тилегин айтып калды да. Сөзү да жакты да магачы. Исламда эң биринчи нерселердин бири бул баягы илим алуу, анан иман, анан ден соолукту караш керек депчи. Анан ошол сөздөрдү угуп аябай кайра мындай жаңыланып, кээ бир сөздөрдү укканда жаңыланып турасың да. Анан баягы ошол окуп жүргөндө деле керектүү адамдар менен жолуктурган экен. Мисалы иштеп баштаганда деле мисалы Мирбектер менен, Омарлар менен мен атайын таанышкан эмесмин. Өзү эле болуп кеткен да баягы жашоодочу. Анан буну көрөсүң, тигини көрөсүң, бирок көбүнчөсүндө баягы ичимде азыр үй бүлө жөнүндө айтып аткандан кийин ичиме ниет кылып койчумун да, үйлөнгөндө Кудай буйруса балдарыма жакшы тарбия бергенге аракет кылам депчи. Анан эми баягы жаштык кез баягы айтып кеткендей соблазндар болуп калат, унутуп каласың, жумаек болуп кетесиң дегендей. Ошентип жүрдүк. Анан үйлөнгөндө баягы кыздуу болгондо аябай башкача бир сезим болгом. Бирок негедир мындай түшүнө алган жокмун да. Баягы сөз бар экен го. Эми билбейм бул чынбы калппы. Мисалы Алла Таала жакшы көргөн пендесине кыз берет. Эгерде ата болгусу ата болсун десе уул берет деген баягы сөз бар экен да. Ошону угуп калып, ошондойбу деп жүрдүм. Бирок экинчи кыздуу болдум, анда деле баягы сезген жокмун да. Баягы мээрим көп болуп, баягы баары сонун болуп, баардыгы эми баягы пейилге жараша деп бизде кыргыздарда ушундай сөздөр бар. Баардыгы пейилге жараша болду окшойт.
Кудайга шүгүр, Кудай мага сон жубайды белек кылып берип койду. Көп нерселерде баягы бир туугандарым менен деле мен мисалы көп катташпачымын да, баягы эме болуп калгам да, ар кимдин колунда чоңоюп, ар кайсы жакта жүрүп, көп деле көңүл бурбайсың, эч ким менен деле катташпайсың. Анан үйлөнүп жайлангандан кийин мисалы келинчегим бир туугандарың менен сүйлөш дейт. Тиги менен катташ дейт. Анан мынтип ойлонуп каласың, катташ керек экен депчи. Анан ошентип көп нерсени дагы үйрөндүм келинчегим мененчи. Анан могу жакында эле бир 2 жыл болуп калды, уулду болдум. Анан ичиме ниет кылып койгом, уул болсо атын Мухаммад Али деп коем депчи. Анан кийин ошентип койдум, атын Кудай жалгап койдум, сон уулум бар. Ошо уулду болгондо бир башкача бир сезим келди да. Мухаммад Али деп атын коюп атам. Эми ошол атка мен кичине мындай достойный болуш керекмин депчи. Анан ошол уулду болгондон кийин мен исламды такыр башкача карап баштадым да. Баягы Мамбет Асан толкундан атам, кечирип коюңуздар, айтып кеткендей илим алыш керек экен. Баягы спорт жагынан Кудайга шүгүр таластыкпыз, дайыма спорт менен жүрөбүз. Иман деле Кудайга шүгүр, бирок именно илим жагынан кичине токтоп калыптырмын. Ошо илим алыш керек деп ичиме аябай кыжалат болдум да. Кудайга жалгап ушундай сиздерге окшогон инсандарга жолуктуруп коет. Ошо Кудайга шүгүр, азыр альхамдулилля бар сон. Спорт жагынан Кудайга шүгүр таластыкпыз деген жакта. Там в принципе обязательно да, төрөлгөндө эле. Негизи айткым келбей аткан, бирок эми ушундай болуп калды. Эми кээ болуп кетсе кесип коесуздар да. Бөлүшкөнүбүзгө Кеспейбиз. сон болду. Жакшы. Эң сонун мындай Арсен байке дайыма ыкыластуудан Негизи ошол кыз устаз Жүрөгүм жылып кетти. кыз төрөлсө бул жараткандын мээрими дейт да. Пайгамбарыбыздын саламы болсун дейт да. Кыз төрөлгөн бир өзгөчө бир чоң белеге окшойт. Илгери кыздарга жаман мамиле кылчу да арабтар, ислам келгенге чейин, пайгамбарыбыз түшкөнгө чейин. Анан кыздар бир кошумча дүйнөдөгү байке ошол убакта мына дүйнө жүзү боюнча ошондой болчу да. Кинолордо деле көрөсүз го, исторический кинолордочу. Көрсөк, кыз деген бир башкача турбайбы? Кыз деген бул дүйнөгө адамды алып келе турган Алла Таала мээрими турбайбы? Кантип аябай көп да, азыр мисалы үйгө барсаң мээрим да, мындай бир өзүнчө аалам да. Ягынан өпкүлөп. Биз Машаллах, сон. да кызды болгондон кийин анан үй бүлөбүзгө бир ушундай чоң жакшылык келди да, анан үй бүлөбүзгө дароо бир моментте иман келди да, үй бүлөбүз менен баарыбыз ошол намазга кирип кеткен учур болду. Кыздан кийин болду да. Кыз келгенде ошондой бир сезимдер чогуу келген да, бир чоң жакшылык келаткандай бир сезимдер болгон да. Ошодон кийин анан дайрактарды көрүп, ошол жакшылыкка, ошол бир деңгээлге даяр болуш үчүн мен өзүмдү оңдошум керек экен. Мен жана графигимди оңдошум керек экен. Мен кичине жакшы адам, жакшы ата болушум керек экен. Туура жүрүшүм керек экен деген ойлор менен анан кийин оңолуу башталды. Жана курулуш башталды, өзгөрүүлөр башталды. Анан кийин жараткандын буйругу менен умрага барабыз деген чечимдерди кабыл алдык. Анан ошого барганга чейин 40 күн дайрактар болду, ниет болду. 2 ай ютубтан ток умраны карап отурдук. Не кылыш керек, кандай кылыш керек, кандай кылыш керек. Анан баргандан кийин, обновление болуп келгенден кийин жашоо өзгөрүлдү. Мурунку жашоо менен азыркы жашоо эки башка да. Как будто мурунку жашоо мындай бир кир жерде жүргөндөй элесиң да, анан Алла Таалам сени алып туруп, силкеп туруп моңдар. Оң жакка коюп койгондой болду да. Сен моңдай жашашың керек депчи. Кудайга шүгүр, ушунчалык кубанычтабыз, жана ушул жолго чакырабыз. Недавно случайно наткнулся на один ролик. В этом ролике научными фактами доказали, что оказывается, у нас же сложился такой стереотип, что род продолжает мальчик. А фактически сегодня ученые доказывают, что оказывается весь вот этот генофон именно отца сохраняет дочь. Дочка. И оказывается, в дочери на самом деле больше отцовского, чем в мальчике. И вот здесь, допустим, мне тоже стало логично. Почему? Потому что если взять, допустим, опять же, евреев, у них там, допустим, по матери идет продолжение. Вот. Если взять нашего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, у него продолжение рода тоже пошло от дочери Фатимы.
Да? И в этом есть тоже, мне кажется, какая-то определенная мудрость. И вот как раз еще одна тема для следующего ролика Эрик Пайке, потому что как раз он уделяет, да, большое внимание именно научным вот этим моментам, как раз про ДНК показывал ролик. Вот, мне кажется, вот этому вопросу тоже, возможно, есть смысл, да, какое-то внимание уделить. Потому что очень интересно. И теперь просто хочется еще больше доказательств, насколько эта информация соответствует действительности. Поэтому не просто так, видимо, Всевышний Аллах возвысил именно дочерей. И пророк, саллаху алейхи вассалям, не просто так сказал, что воспитание дочери, да, если отец воспитает дочь, он попадет в рай. Не имеет значения. Количество там, кстати, такая очень интересная тема была. Пророк сам говорит, тот, кто воспитает 3 дочери, вот, да, то есть соответствующим образом и как бы достойно, да, выдаст их замуж, тот войдет в рай. И тогда приходит сахаба, у которого было 2 дочери. Он спрашивает: о, пророк, а если, говорит, 2? Он говорит: и 2 тоже. И тогда приходит сахаба, который услышал тоже этот хадис, и говорит: а если, говорит, одна? У него одна была. Да? Если, говорит, а если одна? И он говорит: и одна тоже. Да? То есть, по факту, даже воспитание одной дочери правильное воспитание одной дочери может ввести человека в рай. Үчөө болсо просто VIP болуп кетет. Да. Прямой рейс в одну сторону в рай. Ошол Нурсултандын дагы мага мындай влогторун алып барган жагат да, ушундай балдар менен ойноп, мындай позитивдүү. Он же добрый вообще. Нурсултан аябай Добрыня. добрый жигит да. Ошо бүт балдар менен ойноп, ушундай балдар, эми бул деген бизге эме да, сабак да биз үчүн, назидание же. Я, кстати, смотрю, вот именно за вашим ребенком наблюдаю, потому что у него такая внешность прикольная, еще в очках, короче, вообще супер, да? Красавчик. Мне очень приятно. Алимге көз тийбесин. Вот, кстати, по этому вопросу многие говорят: не выставляйте фото-видео своих детей, старайтесь это поменьше делать и так далее. Я тоже понимаю суть, көз тийиши мүмкүн, сөз тийиши мүмкүн. Бирок бир четинен болсо дагы бир башка ниет дагы бар да. Бул Кудай буйруса тартынбагыла, үйлөнгүлө, бала чакалуу болгула. Кудай буйруса бала чакалуу болгондон кийин мына ушундай сонун убакыт өткүзсөңөр болот деген дагы ниет менен тартылган видеолор да болушу мүмкүн. И балким өзүм дагы кичине каталар да кылып атам, бирок ушул каталарды да кылбагыла деген бир ниет менен жасалган видеолор да. Ушул кандай кылсак болот? Кайсынысы туура, устаз? Көрсөтүш керек. Албетте, ошол бул ниетке жараша болот, Пайгамбарыбыз айтат го, ошол амалдар ниетке жараша болот. Эгер жакшы ниети болсо, проблема жок болот. Анан көз түйүү маселе боюнча албетте ар бир ата энеси өзүнүн балдарына мындай дем салуу билиш керек. И күндө, мисалы үчүн жатарда ошол эле Фатиха, Ихлас, Фалак, Нас, Аят аль-Курси окуп туруп, анан үйлөп туруп дем салып койсо, болду, көздөн уже сак болот. Устаз, знаете, вот многие говорят, что религия ислам это там сложно и так далее. Да? Ограничения. Но наш пророк Мухаммад ﷺ сказал: не усложняйте. Да, да. И я люблю ваши уроки, потому что вы много чего можете очень доступно и легко объяснить, и при этом сделать человека еще ближе. То есть, оказывается, все не так. Потому что везде слышу: нельзя, болвойт. Рахмат сізге. Да, с вами все легко. С вами даже Спасибо, что вы мне все разрешаете. Да, все разрешаете. Это действительно звучит как слоган. Со мной все легко. Не, на самом деле так и должно быть. На самом деле из-за того, что многие неправильно понимают религию, усложняют ее, этим самым они миллионы людей именно что отталкивают и отдаляют от этих вещей. А на самом деле вы сами все просто и все легко. Да? То есть в Коране Аллах говорит: мы не возложили на человека то, что он не смог бы понести, а с другой стороны как раз есть аят, где Всевышний Аллах говорит: да, юриду лоху бикумул юсра, валя юриду бикумул усра. Поистине Всевышний Аллах говорит, желает вам облегчения и не желает вам затруднения. А пророк саллаллаху говорит: яссир валя туассир, башшир валя тунафир. Да, то есть яссир валя туассир, облегчайте, говорит, веру, религию, и не затрудняйте ее. Башширу, то есть радуйте верой,
людей и не отталкивайте людей от веры. Все, это золотое правило. И сознанием жить легче. Очень хочется, чтобы ислам в Кыргызстане был прогрессивным, современным, приятным, понятным для широкой общественности. Хочу всех поблагодарить. Очень сегодня получил большое удовольствие от нашей беседы. И если нас смотрят зрители, которые только проявляют интерес к религии, так как вот мой призыв в самом начале был, ребят, читайте священные писания, любые читайте священные писания, Коран в том числе, но есть вот пару книг, которые я хотел бы порекомендовать нашим зрителям прочитать, которые очень мне помогли. Это книга имама Аль-Газали. У него есть прекрасная книга, называется «Исследование сокровенных тайн сердца». Она состоит из 114 глав, которые связаны с нашей жизнью. Это друзья, соседи, деньги, любовь, вера. И он очень емко, просто, кратко по каждому положению дают рекомендации. Потрясающая книга, ее можно онлайн найти, прочитайте. Еще одна книга интересная для тех, кто любит историю, это Фарид ат-Тар, рассказы о святых. Там тоже рассказывается, по-моему, о 100 с чем-то святых, которые жили на территории Персии, Шама и Египта, из их жизни. Очень интересно. И вот как вот бизнес, MBA в университетах, бизнес-кейсы же изучают. Вот там тоже кейсы того, как вот жили люди, как они справлялись. Вот замечательная книга. И вот самый главный мой посыл, да, читать и не судить по религии, не судить о религии по чужому опыту. Да? Каждый личный опыт — это самый правильный, самый хороший, поэтому барыңыздарга чоң рахмат, байкелер, Нурсултан, чоң рахмат. Бияқта болгонума аябай кубанычтамын. Кудай буйрса, сиздикиндей нурубуз болот. Анан султаныбыз болот. Вот. Чоң рахмат. Заманыбыз болот. Заман, намаз, бул пиктограмма го. В обе стороны читается, заман, намаз. Ошондой да эми түшүндүңбү? ооба. Сен бир гана заманга келген жоксуң, намазга да келдиң. Негизи Эрик туура айтат ошол бери жагынан же зеркально мындай карасаң намаз болот. Бул бир себеби, экинчиси ушул заманыбыздын эң ушул ар тараптуу мыкты инсандары ушул конокко келсе деген ниет бар болчу башында. Негизи туура, адам кемчиликтүүбүз, баарыбыз кемчиликтүү болуп жаралганбыз. Идеальный адам жок, идеалдуу бир гана периштелер бар. Андыктан адам кемчиликтүү адамдардын арасынан эң мыктысы, жаратканга жакыны, ал ушул кемчилигин мойнуна алып, жаратканды кабыл алып, жараткандан кечирим сурагандар дейт. Анан кыйынчылыктар болуп атса, депрессия, стресс болуп атса, жараткан карап турат. Жаратканга кайрылгыла. Жараткан берүүчү. Жараткан карап айтып атат: сен издеп жүргөн байлык менде го. Сен издеп жүргөн ден соолук мен берем го. Сен каалап аткан өмүрдү жашоону мен берем го. Каяка шашасың? Каяка? Кимден күтөсүң? Мага келсең деген үмүт менен ар дайым карап турат. Сен эң чоң күчүң бар. Эки колду алакан жаясың. Жараткандан бүт маселеңди сурап аласың. Жараткан ыраазы болсо, өзүнө жакындатат, өзүнүн динине жакындатып түшүнүк берет. Анан өзүнүн кучагына жайып ойлоса, бейишине киргизет. Барыңарга жараткан менен жакшы мамиледе болушуңарды, түз бешмал байланышта болушуңарды тилейм. Силерге Алла ыраазы болсун. Замандын подкасттын өмүрү узун болсун. Элге пайдалуу, таасирдүү подкасттардан болсун. Рахмат. Жаңы эле Улан байкем айтып атпайбы, ушундай бир дайым дуа кылып тургула депчи, кайрылгыла деп. Анан мен жакында эстедим, акыркы жолу умрага барганда, ушул жакында бир эним бар эле. Ушул айттым да, бүт нерсени сура дедим да. До мелочей, бүт нерсени Алла Тааламдан сура. Себеби Алла Таалам өзүнөн көбүрөөк сураган, өзүнө көбүрөөк кайрылган. Ушу Алла Таалага көбүрөөк муктаж болгон адамды дагы да көбүрөөк жакшы көрүп, дагы да сүйкүмдүү болот. Мага ошондойбу деп атпайбы. Себеби мен уялчумун дейт мындай. Мен по мелочам сурабай эле коеюн, мындай дайыма ушул ден соолук, аманчылык сурайын деп. Кээ бир нерселер сурагандан мындай тартынасың дейт да, эми Кудай Тааламан депчи. Жок, тилекке каршы. Тилекке каршы дейм да, мындай тескеринче ушул бүт нерсени сураш керек экен Алла Таалам. Бүт нерсени, себеби
бүт нерсени сураган кезде биз Алла таалам эң кадыр зат, мага бере турган зат сенсиң деп толук ишенип, ошо мен бүт маселемди чече турган зат сенсиң деп толук ишенип, ошол бүт нерсени Кудай таалама кайрылып дуа кылып суранат экенбиз да. Ошондон дагы мындай кудуреттүү экенин баса белгилейт экенбиз да. То есть я зависим от Всевышнего деген нерсени биз прям подчеркиваем, мындай белгилейт экенбиз да. Ошондон иншалла көбүрөөк дуа кылалы буюрса. Чын жүрөктөн жана чын дилиңден сурашың керек экен. Мисалы үчүн эшикке жамгыр бер деп сурап туруп, зонтикти алып эшикке чыгып кетиш керек. Ошондо уверенность болуш керек. Ошондо буйрусасыз. Жамгыр жайт. Ана сомнение болбойчу, жок бербей. Ошол теж унчуп коет. Негизи эле бул жакта менин оюмча эң биринчи практика керек экен. Баягы жакшы адам болом десең, көп нерсеге жетишем десең дагы баягы практика керек экен. Бул эң жөнөкөй нерсеси бул намаз экен. Буну өзүм сезип атам, өзүм өтүп атам, дагы деле идеальныймын деп айта албайм, бирок дагы деле үйрөнүп атам. Анткени бул нерсени мен азыр мисалы азыркы көз караш менен мен бүт дүйнө деп коем, өмүрүм өткүчө ушул менен өтөм деген ниетте карап атам. Ошол себептен баягы идеальный болгонго ниет койдум. Ошол нерсени мен азыр угуп аткан угармандарга да каалаймын. Анан дуа кылыш керек экен, дуаны дагы ошо көкбет болуш керек экенбиз. Айтып коет го, көкбет десең, мисалы көкбеттер көп нерсеге жетишет да. Дуа сурап Кудайдын алдында көкбет болгондон биз эч качан тартынбаш керекпиз. Жакшы адам болгонго, түз жолуна салганга, ошол нерсе бизди келечекте көп нерселерден сактайт экен. Мен ошону өзүм практика жүзүндө өткөрүп атам. Кудай буйруса дагы алдыда көп ниеттерим бар. Ошонун баарына жетебиз деп ишенемин. Сиздерге дагы ошону каалайм. Кичинекей балдар делечи, мисалы үчүн ата энесинен бир нерсе сурагандачы, күмөн жок экен да. Бер эле бер дейт экен да. Ушуну бер деп ыйлап сурайт экен. И добивается чуть-чуть бир канча секунд добивается да. Бирок ошо намаз негизи баягы окуп турсаң, баягы көп жерден биз эми адам унчакпыз да. Мен мисалы убакыт өткөн сайын азыр дагы унчак боло баштадым да. Бирок ошо намаз окуган сайын ар бир окуган бүткөндөн кийин дуа кылып атып, башында мисалы мен билем да, эң башында окуп жүргөндө эмне деп сурарыңды билбейсиң да. Анан ошол нерсе акырындан кошуло берет экен да. Кошулат экен, мисалы көбүбүз деле көп ошол жөнүндө ойлонбойт экенбиз. Ошол себептен намаз окуш керек. Жакшы жака түздөй турган нерсе бул намаз экен. Биз намазга керек эмеспиз, биз намазга муктаж экенбиз да. Ошо. Мен ушул подкасттын башында эме дедим го, мен биякта эмне кылып атам өзүм, мен түшүнбөй атам деп сурап бердимби? Эми түшүндүм. Дагы түшүнбөдүм. Сени атайын чакырганбыз да. Өзү мен азыркы учурда бир деңгээлде турам да. Эми ар кайсы мусулмандын өз деңгээли бар болот окшойт дейм да. Бирөө биринчи А класспыз, көзтең эле коркпой эле. Устазыбыз биякта да. Биз мына биякта. Бакалаврлар да биякта. Магистратураны бүтүп уже докторскийди жазып бүткөн. Биз болсо азыр биринчи класстабыз дагы, анан акырындан үйрөнүп атабыз. Ошондуктан мен бияка бул подкастка как слушатель катары келдим, силерди уктум. Мага бүгүнкү подкаст кадимкидей эле сабак болду. Сиздин сабактарыңыз отургандай эле сезилди магачы. Жана ошондой эле аягында мен баягында эч нерсе азыр элге эч кандай кеңеш бере албайт экенмин, эч кандай сунуш айта албайт экенмин, тилекке каршы. Эми Кудай буйруса ушул жолго дагы түшүп, Кудай буйруса дагы көп нерселерди билгенден кийин бир нерсени айта алат окшойм. Анан ошого аягында мен бир суроо берсем болобу сиздерге. Мына эми балким азыркы учурда дагы мага окшош баягы эми баштап аткандар дагы бардыр. Анан көп нерсе буруп коюшу да мүмкүн да адамдычы. Дүйнө, анан шайтан дагы шыбырап турушу мүмкүн арка нерселерди. Мына эми мына мен подкастта атайын күйгүздү, атайын азыр угуп атат. Анан кандай кеңеш бере аласыздар? Кудай буйруса 5 мал тургузганга, анан Кудай буйруса баягы көп айта беришет го, умрага кичине уялатан барышка. Даяр эмесмин али, ата энем али бар элек.
бирок ушундай учурлар болуп калат, анан барсамбы барбасамбы деген учурларда суроолор болушу мүмкүн да. Ушул сиздер аягында сонун кеңеш берсеңиздер, мага дагы жакшы болмокпу дейм дагы, анан биздин көрүүчүлөргө дагы балким бир сонун пайда болуп каларбы деген ойдомун, устаз. Эң негизи кичинекей нерселерден башташ керек. Чоң нерселерден эмес. Жеңил нерсе. Жеңил, анан кичинекей. Анан пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам да айтат, амалдардын эң жакшысы дейт, бул кичинекей болсо да, бирок дайыма уланып турган амалдар. Пусть они будут малыми, но постоянными. Поэтому не нужно сразу браться за что-то большое. Да? И я, например, часто рекомендую тем, кто хочет начать читать намаз, я говорю, вы хотя бы начните с одного намаза. С утреннего или ночного. Перед сном. Или утром. И постепенно, когда вы поймете, что это легко, вы перейдете уже на второй, на третий, на четвертый, на пятый. Да? То есть здесь именно что? Самое главное, постепенно, но стабильно, малыми шагами идти вперед и не стоять на месте. Поэтому мой совет всем нашим зрителям — это не стоять на месте, а маленькими шагами двигаться вперед. Устаз, мен мындай өзүм жашоомдон айтайын. Мен ойлойм да, мен акулага окшош болсом керек депчи. Акула бар го. Үйдө жашоомдо байкайм да, вот бош туруп калдымбы, мындай өлүп атканымды сезе берем да. Дайыма бир нерсе кылып турушум керек да. Дайыма. Бош туруп калсам эле мындай керексиз видеолорду көрүп, бош туруп калсам эле бир керексиз нерсе ойлорго батып, бош турбашым керек экен. Бирдемке кылып турушум керек экен. Ошондо мындай прогресс болот экен, береке да болот экен, ийгиликтер да болот экен. Мындай көп жете албаган нерселериң дагы өзүңө келе баштайт экен, кыскасы. Ушул мындай бирдемке менен мындай бир алек болуп турушубуз керек экен да, эми бир жакшы иштер менен дегеним да. Себеби азыр бош болсоң, бош болгон учурда сени мындай Кудай таалам албетте мындай бир жакшылык каалайт бизге, бирок биз бош болгондо биз өзүбүзгө жамандык каалайт экенбиз. Бир жаман иштерге түртөт экенбиз. Же жаман ойго батуу да бул жаман нерсе да, туурабы? Ошондо дайыма эркек кишилер өзгөчө эч качан бош болбошубуз керек экен да. Мага тиги үйлөнгөнгө чейин жакшы бир байкелерим айтчу эле неме депчи. Жумушуң жок болсо дагы эртең менен дейт, үйдөн чыгып кетип кал дейт. Эч качан аялың дейт. Сени ушундай диванда жатканын көрбөсүн дейт, сени сыйлабайт дейт да, урматтабайт дейт. Аял менен эркектин ортосунда эң башкы нерсе урмат болуш керек дейт да. Уважение, бири-бирине болгон уважение. Ушул нерсени жоготпош керек дейт да. Анан дагы неме деп айткан болчу, эми бөлүшүп кой берейин да калгандагы. Анан дагы айткан болчу, эч качан дейт, мындай үйлөнө тургандарга биздин да байкелерибизден келген кеңеш, эч качан дейт аялыңа дейт, бир туугандарыңды жана туугандарыңды жамандаба дейт. Эч качан алар кандай 1000 жамандык кылсын сен, бирок эч качан аларды ага жамандаба. Бир күн боковой удар дегенде эми айтты, эми ойлодум, мен мындай кулактан кирип, оң кулактан кирип, сол кулактан чыгып кетет окшойт. Бирок жок, мындай айткан сөзүм тип акырын. Эми негизи эле жашоодо эч ким жамандабаш керек, бирок эркек киши же любой эле адам бир сезимдерге, ар кандай учурларга кабылып мындай туура эмес сөздөрдү айтып коюшу мүмкүн да. Ошондуктан мен ойлойм, бул принциптерге дагы карманыш керек. И эң башкысы мындай жубайларыбызды сыйлап, урматтап, аларды бактылуу кылганга баарыбыз аракет кылышыбыз керек. Себеби үй-бүлөлүк институт эң маанилүү нерсе. Анан Нурсултан сага кошумча. Умра жөнүндө дагы баягы сурап кеттим эле, ушул жөнүндө дагы жооп берип койсоңуздар ыраазы болот. Бир досум айтты эле, тиги Кудай таала умрага атайын адамдарды чакырат, бүт эле каалаган бара бербейт. Бирок мен ушуну дайыма көрөм да, устаз. Кабан тегерек четинде көрсөң, мындай внешний да бир сезсең болот го. Бирок көбүнчө ушу анан ортодон ылдый адамдар барат окшойт деп ойлоп койдум да. Мындай визуально көрүнөт го, мындай жөнөкөй, жупунуу, мындай араң эле жүргөндөй көрүнөт да, көп кишилерчи. Мисалы үчүн эми албетте арасында дагы миллионер, мультимиллионер, миллиардерлер эле болушу мүмкүн. Бар, себеби интернеттен көрүп атпайбызбы, бирок чындыгында бирок көпчүлүк масса, ушул мечитке 2 миллион адам батат го. Бирок көпчүлүгү мындай карапайым адамдардай сезилет да магачы. Биз да мындай бүт өзүбүзгө окшогон адамдарды бат эле байкайбыз го. Анан
ошондуктан ойлойм чындыгында Кудай таалам чакырган киши барат. Бирок бир жакшы досум айтты эле, ким экенин айтып койдум, Жахалип ырчы айтты эле да, ушул тиги умрага приглашение качан келет, кайдан билесиңерби деди. Биз ушунда чай ичип отургандан билбейбиз десек, когда, дейт, кто-то рядом заговорил об этом, дейт, орусча сүйлөйт го ушундай, кто-то рядом заговорила деп, уже сөз болгон кезде, беседа об умре началась, значит, ты уже получил приглашение, дейт. Значит, все зрители, которые сейчас смотрят, Ну, я не знаю, онлайн это действует или нет, но вживую это так раз. Нурс, да, спрашиваешь? тебя Аллах сам приглашает уже не Который раз, да, наверное? Да, поэтому кунокоркаль. Кудай буйруса на сөз. Да, я тоже в Спасибо. отношении умры, я часто об этом говорю. И на самом деле умра — это вот что-то особенное. И я часто привожу такой пример. Я говорю, у нас, у большинства верующих и людей, которые, допустим, возможно, не практикуют ислам, восприятие к религии, восприятие к исламу как какой-то мифологии. Да, то есть, может, было, а может, нет. Да? И вот либо у кого-то как бы есть вера. Да, скорее всего, это было так. Я вот говорю как раз, когда ты едешь на умру, и когда тебе показывают, да, вот и говорят, вот здесь дом, в котором родился пророк. Вот здесь он сейчас лежит, вот здесь он жил. Вот она гора Ухуд, да, при которой происходили именно вот эти события. Вот она, первая мечеть, территория первой мечети, где пророк сам после переселения ее построил, да, вот это место. И когда ты едешь по священным местам Мекки и Медины, и тебе вот показывают, да, вот эти места, у тебя из состояния веры переходит в состояние убежденности. Убежденность. И у тебя уже после умры вообще нету никаких сомнений, что, возможно, этого не было. Поэтому те, кто хотят укрепить иман и перейти из состояния веры в состояние убежденности, я всем рекомендую совершить умру. Так когда у вас следующая умра? 10 января. Все, даже дата известна. Как горячие пирожки улетают путевка, если что. Как раз 14. Приглашаю. Да. Алла разы болсын, иншалла. Чоң рахмат. Нурстан, все, мы тебя убедили, объяснили. У меня еще очень много вопросов. Как Но я раз там думаю, разберем. Да, там уже продюсер ваш смотрит уже по-другому на меня. Испепеляющим взглядом. На самом деле, чын биз дайым мындай бир кечиресиздер, мен да кыргызча орусча аралаш болуп кеттим. Уткан соң жооп бергенге дагы аракет кылып. Анан жакында эле Максат Ажы Токтомушев устаздын бир видеосун көрүп калдым да, эртең мененчи. Жаңы садиктен келатып эле анан бир досу жөнүндө айтып, бир таанышы жөнүндө айтып берип атыптыр да, кыскача бөлүшүп коеюн. Мен дагы кээ бир адамдарга бөлүшүп койдум. Анан ал дагы ушул дагы бир Максат деген киши бар экен да, бирок көзү азиз экен. Анан Максат Ажыга чалып байланышып, ушул мен үйлөнүп аттым эле, никемди кыйып бериңиз деп чыгыптыр да. Анан Ажыке мен ушу график плотный дейт, бирок мен дагы ушундай адамдар суранып аткан соң кандай иш болбосо да таштап барып кыйып берейинчи дептир да. Анан барып ушул сенин үйүң жанында раз ошол жакта ушул никесин кыйып бериптир да. Анан айтат, ал дейт тиги келинчегин да көзү азиз экен дейт. Эми экөөнүн никесин кыйып атам дейт. Бирок ал киши ушундай неме экен да, ушул никесин Максат деген жигит экен. Анан ушунчалык мындай Алла Таалага мындай ыраазы адам экен да, мындай жашоосуна ыраазы, абалына ыраазы дейт. Анан ушу айтыптыр да мынтип, устаз, мен сизди тааныйм, көргөм дептир да. Сиздин баланча досуңуз бар эле, мен ошонун колунда иштечимин деп. Мен мурда көзүм азиз эмес болчу дептир да. Мен мурда көзүм көргөн дептир да. Бирок Аллахыма шүгүр, мен ошол убакта көздү зато мен көрүп алдым дейт да. Ушинтип мындай бир ыраазычылык айтыптыр да, мындай. Мен Мерседес десе азыр дейт, Мерседес эмне экенин билем дейт. Асман жер десе түсүн билем дейт. А мен аялым, келинчегим ал төрөлгөндөн бери көргөн эмес дейт. Бул төрөлгөндөн бери эчтекени көргөн эмес, билбейт, сезбейт дептир да. Анан устаз как раз жыйынтыктап айтып атат, бизге дейт Кудай Таалам 24 саат бою ушундай түстөрдү көрүүгө мындай бир мүмкүнчүлүк берди, ушундай бир Алла Таалам ушундай бир нимат, байлык берди дейт.
биз мунун кадыр баркын билбейбиз дейт. Биз мунун кадыр баркын жана бар нерсенин кадыр баркын сезбейбиз го. Сезбейбиз деп атпайбы? Ошондуктан дайыма шүгүр кылуучулардан бололу. Дайым буйрса Алла таалам көп шүгүр айталы буйрса. Иншалла, урматтуу достор, сиздердин да бир жакшы кызыктуу окуяларыңыздар болсо, ушул биздин видеобуздун астында комментарийге бөлүшүп коюңуздар. Конокторубузга чоң рахмат. Мындай Сиздерге рахмат. Алла разы болсун баарыбызга. Чоң рахмат иншалла. Чакырганыңыздарга рахмат. Биз дагы учурдан пайдаланып ушул эфирибиздин убактысында соңуна келип калыптыр. Ыраазычылыгыбызды Бака Исламга билдиребиз. Бизди бүгүнкү көрсөтүүбүздү колдоп беришти. Учурдан пайдаланып, эң биздин даамдуу досторубуз Куликовго чоң бир ыраазычылыгыбызды айтабыз. Эң бир адал, даамдуу тамактар биз үй бүлөбүз менен өзүбүз да жакшы көрөбүз. Андан сырткары мына бүгүнкү көрсөтүүбүздү ушундай бир кереметтүү, кооз, мыкты in-house эмерек салонунда тартып атабыз. Өзүңүздөргө, үй бүлөңүздөргө, офисиңиздерге эмерек керек боло турган болсо, келип көрүп, өзүңүздөр дагы отуруп кетсеңиздер абдан сонун болот. Дайыма Заман подкасты менен бирге болуп туруңуздар. Биз дагы алдыда буйруса, ушул эң бир сонун көрсөтүүлөрдү тартканга, сиздерге даярдаганга аракет кылабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.